Arbanızdır zaldağını, akemdin güyör mandarı. Barsın arbı zaldağı, poeziya süyör mandarı. Atadan kalgan salt menen, avaltan kalgan nark menen. Amandaşı valayın akındar da bolgun pars menen. Irları daira taşıgan biz ır süygön elbis başınan. Manasın biz tuu çoku maktançın bütpöz kazınan. Деп замир ве густат айткандай заманыбыздан актаңдай эргибиз элдин алдындан эстеке мустат айткандай эртеңки күндө да актаңдай мындан асанага карашы бүгүн болуп турган кезиңиз алдыңыздан ак калпа кыргыз элиңди жолуктурган кезиңиз 75'tin kırına siz tolup durgan doy geziniz. 70'te vayt albayım, özün üstü 25'teyi seziniz. Ankeni tovunuz öz kolda bülgünde, siz dolkunday durgan geziniz. Ankenin akemde işti kiz kim kılgan, ala toğday bir kılgan. Özün örgün oy belgülü, Keçen adabiyattın başında Asgarı top olup kim turgan Atıgül aytmatı ötü bas baş bolup Aga vıskan oy dil burgan attı bay aga vıska dit burgan Aytır ayta turgan sözü biz aldından eldim biz mından Biz kakıldaybız sayraybız elbette kalıktay bolan albaybız Argim akın sayraybız bir oğalım kul bolan albaybız Adağı zamir bek ustat aytkanday Elire biz sayraybız biz estebes bolan albaybız Anseden atındın artıp sayraybız ha Bundan amanta yakın kandaybız Oşentip baştap başınan Oy opol toğulu kazınan Hayran kişin ey Adaviyat cağında alato sıyga tatıgan Akegen o kuttu gaytamın Ben hazır Manas teatr atına Manas teatr de o soğun Alay kölün gele tezine Kırgız de beger oylosun Tengri toğ minen alato tetige Bay kölün gele tezine Ошондой жер ыйык деп турбаса, кыргыздын сыймыктанабыз несине. Бирок чыгармачылык адамдар, чын басып келген адамдар, бар болсун элдин несинде, бакайдай болгон жарандар. Ошолорго бүгүн бир ырдай тургандай чаман бар. Мына акебиз биздин акебиз, бир кесек те карачы Манас дүйнөсүн аралап, барчын куштай дой сабалап, ар бир кылган иштериң алак тилинен дой жаралат. Арбак эй байке жүрүң el içinden oy salamat bir gezekten akebiz tetik son köldün oşol kırında bıltırdağı bıyılda bilbeymin kaysıl ziyılda manasçılardı çoğultup eve geysiz cının çınında manastı 40 gün aittırgan Tayfeli bütkül caktırgan Atıgül tele de manas aittırıp 40 gün boyutun bastan Anın altın fon koca tapşırgan Oşolurdun bağrısın orosun kırgış caktırgan Emgegin aysak bolobu Kağlayan ağamdın Dengelin aysak bolobu 75 gibi gün bir Kelginin aysak bolobu Sizde kötörü o Cürgün kasiyet oy Manastına dankı jogori Ankenin oylu bol tursağa ilger kimenin ırım bar kalpım emes çınım bar anı baldır aytıp jürüşet arasında bugün bar kegeste sayra vırda saman çamın çan ünüm bar birok aytayın sözdün kıskasın atalar bolgon ustatım taşlap ketken artına tatıktu sözdün ustatın bir sözüme kalgan elimde manasçı çıkkan kırgızdan mende jamak çıkan tip çıkpasın
Emin oturgandır barısına, sizde sıylap karası ne bir kağarmandar gelişte. Canan ak kemer giygen datkalar, alıstan gelgen kattalar. Kök kemer giygen datkalar, te gökçaktan gelgen kattalar. Aldınız da karası, hoş olur bir gün özündü. Koldop turgan gecege, handaykan seçey bulut dep. Oylop turgan gecege, ırçılar bulsa komuzun. Tolgop turgan gecege, cakşı sözün özünü. Joldop turgan gecege. Ey kırgızıma kırgız bulut ta, kırgızdın ulu mekene, sizde jaratman ulu adamdın, bolgunun üçün kuvallat, alardın asıl emgege, oyların üçün kuvanat, andıktan aman bul cerdin ha, anın aytal bayağın tep turalat. Dağı bir minöt kaldı mı, uzarsam dep suranat. Ankenin akındar çıkıp baştasan alı uçmayıp buladat. Birok alıs jaka getpeymin, arkı jağın esteymin. Tuğandara karatsa, mınan asan degen nağabız. Jakşılıktın nur eken, jakşılık köfteçelle. Bugün jakşılık nur bolgon bul eken. Al degen nur degen ulu kasiyet, ır degen ulu kasiyet. Ir menen nurga tuğandar bara, bardık adam başiyet. Oşunduktan da tuğandar, mınan aksakal bolgon çağınız. Aksakal bolup karınız. Kağılayın naketay, kadırlayımız bağırımız. Bugün dağı, mına kança jaşka gelsen da, kart buğraday tarpandap. Aldı da jürgün çağınız, bakayday bolgon kayratın, koşoyday bolgon aybatın, anan kantiba mantay, başka sözlü sayrasın, erteden beri karata, el çoğulup turgana, ankeni bizdin yüzübüs, asan akemur dağı, elge belgülü tura karası, bermekte emge kılgana, kebir elder eşike batpaydağı kalıştı, eşike da giralbay, haydekenin bilalbay, balkin bundan da çoğun zaldağı, akenin emgeklerin caygana, aytur kanda elderi bolsa da biriminge tatıgan, karasın ülkündür gelgen turbay ve uşulardın aldında uyukaştırı burdayla, tartpanız ake kurgayga, ağız amir ve kustatlağın aytkanda ömürde gençirikinde, ölçöm dönerse turbay ve bir gelgen oşollü ömürde, birok bilgiçti kantıp kılbayla, bilgişiniz tatıktu el içinde kalgana, ona emes agamdın o bol todoy salmağı, kuttu bolsun bugünkün oy, kuvanıştı boy. Арбаңыздар ардактуу телекөрүүчүлөр жана студиябыздын меймандары. Чындык бирөө жалган көп, чын сөзүнөн тайган көп. Чындык запкы жеген соң, чындыгында арман көп деп адамдагы улуу бийиктикте ар бир ырында айтып келген, жазып келген кыргыз адабиятынын бүгүнкү күндөгү чыгаан дыйкандарынын бири. Ар бир сөздүн түбүнө түнөп, сөздүн ширесин чыгара, жалпы окурмандарына сунуштап келген дагы бир адабияттын чыгаанын бүгүн даңазалап отурабыз. Улуттук каналдын куттуу студиясында жалпыбыз биргеликте Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу, чыгармалары жалаң философияга ширелген, жалпы кыргыздын нарктуулугун, баалуулугун даңазалап, аны элге тартуулап келген чыгаан инсан Асан Жакшылыковдун 75 жылдык мааракесине арналган чыгармачылык кечесин баштап отурабыз. Эмесе биздин студиябызга келген дагы меймандарыбыз бар, албетте Асан Жакшылыковдун чыгармачылыгы боюнча кененирээк кеп болот деп сөз үстүн башында дагы баса белгилеп өттүк. Бирок алгы сөздү биз бүгүнкү күндүн башкы каарманы биздин юбилярыбызга бергибиз келип атат. Асан агай, бүгүнкү мааракэ кут болсун. Жалпы журтуңуз, элиңиз чогулуп сиздин маңдайыңызда отурат. Бүгүнкү мааракени мына ушундай куттуктап майрамдайлы дедик. Эми келиңиз, жалпы элге болгон кайрылууңуз, анан сиздин чыгармачылыктан бир үзүм уксак деп турабыз агай. Биринчиден Кыргызстан Ала Тоосунун ар кайсы жеринде бүгүнкү кечени угуп аткан замандаштарыма, кыргыз элиме ыраазылык айтам. Экинчиден ушул студияга келип мени колдоп аткан поэзиянын күйөрмандарына чексиз ыраазылыгымды билгизип койго уруксат этиңиздер. Анан сөздү ырдан эле баштайын. А дегенде сөз болгон дейт. Ал кандай сөз? Кудайдын сөзүбү ал? Кудай айтса, кулагыңа айтса керек. Же адамдын дээрине түз айтылса,
Değer oyğunup rahatka batsa gerek. Alganday baktılı söz. Kuday aytsa, çındıktı aytsa gerek. Bir sözünü mink sözdün manisi batsa gerek. Kuday gantip kalp aytsın. Kalp tımına biz aytavız. Antkeni avirden eç uyalbaybız. Sözü bütkü turalbaybız. Sögünövüz, ızırınıp kekenebiz. Eç kimden tayman baybız. Oğuzun balitte baysa ardan baybız. Gülünüp acıldaybız. Sabır gütüp karman baybız. Uşunday açu sözden alige kutulbaybız. Oğuzumuzdu tiyalbaybız. Oyumuzdu ciyalbaybız. Balenin bağrı anık özümüzdü. Ovalı oğuzdoğu sözümüzdü. Kıyım bolsan ündevey bir gün, üç gün, bir cuma çılap görçü süylevey. Baykap görsen özündü. Oyuna bir jılı söz geler beken. Süylöp dügün adam özü jeñer beken. Oğuzuna gelgen sözdü ottoy berbey, bayırkı babalarday sözdü bakkan, kemengerlik geler beken. Söz arkulu, oba, oba söz arkulu, obalu söz arkulu, jakşılıktın ürönün sever beken. Ulu sözdün aldında azırk adam, söz jügün moyunga alar beken, söz kutun tabar beken, tapkon son sözdün kutun asırap bağar beken, ak dilinen ağlamga ak batasın cayar beken, batanın kasiyetin cibul kapsalar beken, jalgan sözdü süyley verip akırı tepsendi de söz karına kalar beken, akilesti ciyalıcı. Sağırak sözümüzgü mamile kılalıcı. Sılık süylep, sıylaşıp duralıcı. Süylerden murun sözdü uğalıcı. Bar bolunuz ağay, razı olsun direli. Geliniz. Programımızın jürüşünde dağı da olsa sizin ırlarınızdan uğağız. Avalta mınday söz gelet, alğaçkın erse söz delet, söz gana jaşayt tübölük. Kalgandın bağırı bütület dep Manası eposunda, bayan başında aytılat. Anın sınarında mına uşul sözdün bermetin terip, sözdü kıştay gınap, kırgızdın jazuçuları, akındarı, aruak söz bağlağan kadırman elimizge mına uşunday bir geremet çıkarmalardı tartulap gelgen emes be. Asan ağayızdı iride kırgız akın qatarı tanıyt, jazuçu qatarı tanıyt, ağayızdın ırları poeziyanın, prozanın bir gana bağıtında emes, bir neçe salasında özünün kızmatın kılıp kelejedat. Айта турган болсок, кыргыз эстрадасы эгемендүүлүк алган жылдары жаңы башталган мезгилде, жаңыдан чыгып аткан ошол кездеги таланттуу жаштардын репертуарын толуктоодо Асан Жакшылыковдун ыр дүйнөсү өзгөчө кызмат кылып берген. Тарас Асанакунов аттуу биздин огонч агайыбыз менен биргеликте бир топ ошол кездеги чыгармачыл жаштардын чыгармачыл жолуна жарыгын чачкан мукам ырларды бүгүнкү күнгө чейин ырдалып келе жаткан ырларды жаратып беришкен. Ал ырлар дале болсо биздин угармандардын жүрөгүнөн орун алып, ал эми ошол таланттарды Kalkızdın sıyına, urmatına iyi olgun büyük darajalı çıkarmacıl insan kılıçtı. Degenimiz Kırgız Respublikası'nın el artisti degen ardaktu namga çeyin jetken bizden talantlar bugünkü günde Asan Jakşılıkovtun sözüne yazılgan ırlardı atkarıp gelejedat. Mına uşunday talantlardın biri çıkarmacılığının başatında albette Asan Agayızdın ırları menen baştagan Kırgız Respublikası'nın el artisti Ayçürök İmanaliyeva jetkebiz sahnada. Çaynak tam sürgünde açılır.
Мына ошол кездеги жаштардын табитине дагы, анан ошол учурда жаңыдан популярдуулукка ээ болуп аткан эстрада жанрынын талаптарына дагы жооп бергендей, мукам сөздөр, овондор дал ушундай жаралып, анан кыргыз эстрада таланттары эл алдына алып чыккан эмеспи. Эми Асан агай, бүгүн мына сиз чакырган, биз чакырган жалпы журт келип отурат. Ушул кезге чейин сиздин кылган эмгектериңиз айтылып келген болсо, бул 75 жаш курагыңызга чейин да тынбай эмгектендиңиз. Дагы бир жолу ушул эмгегиңиз ушул жерде баса белгиленгени турат. Агайыбызды бекеринен баягы биринчи жазуучулугуна, акындыгына биз басым жасап аткан жокпуз. Анткени агайыбыздын ырлары дагы, чыгармалары дагы кыргыз окурмандарынын көкүрөгүн, жан дүйнөсүн байытып келет. Насирдин Байтемировтун бир жакшы сөзү эске келет. Асан Жакшылыков өз мезгилинин анык күрөшүүчү акыны деп айткан. Демек, бул сөздүн аркасында Асан Жакшылыков чоң эмгектерди дал ушул адабияттын проза жана поэзия жанрында жасап келе жатат деген сөз. Ал эми эгемендүүлүктү алгандагы жетекчилик кызматы бул эгемен Кыргызстандын тарыхындагы жазуучулар союзунун жаңы барагын ачкан биринчи жетекчи катары Асан Жакшылыковту дагы айтсак болот. Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу студиябыздын меймандары, бүгүн дал ушул Кыргыз улуттук жазуучулар союзунун төрагасы өзү баш болуп биздин сыймыктуу агайларыбыз дал ушул студиябызга келип отурат. Саламатсыздарбы? Кутмандуу күн. Саламатсыздарбы? Кандай агай, сөз сизде. Арыбаңыздар. Биз үчүн жакшы төлгө. Эки айдан кийин биздин улуттук жазуучулар союзунун 90 жылдыгы. Ошонун астында Асан агайдын 75 жылдыгы болуп атат. Биринчиден биздин Советтик Социалисттик Республика тушунда союздун төрагасы социалисттик эмгектин баатыр уулу Алы Токонбаев болгон. А эгемендик доордо биздин ушул союзду түптөгөн, ошонун башында турган Асан агай. Асан Жакшылыковту таанымал классик акын катары бүт кыргыз эли тааныйт. Мен бүгүн башкача өңүттөн Асан Жакшылыковтун алиге чейин баасын ала элек, эл канча жете элек чыгармачылык жөнүндө кеп кылайын дедим. Биякта акындар турат, поэзиясын алар айтып берер. Өз акым менен мамлекеттин улуттун өмүр бирге. Биз жакында Кыргыз автономия областынын 100 жылдыгын белгиледик. Ошо 100 жылдыкка кыргыз адабиятынын түптөгүн инсандары катышкан. Касым Тыныстанов, Түгөлбай Сыдыкбеков, Сыдык Карачев, Кусейин Карасаев, Алы Токонбаевтер. Улуу ата мекендик согуш башталганда кыргыздын акындары жеңишке барып жетишибиз керек деп эл дүндөгөн. Сүйүнбай Эралиев, Сооронбай Жусуев, Жусуп Турусбековтер. А эгемен эл болгондон кийинки жаңы концепция, жаңы руханий жол тандоодо Асан Жакшылыковтун бир 4 эмгеги жарык көргөн. Бирөөсү кыргызчылык деп аталат, бирөө эс тутум, бирөө Манас боюнча, бирөө диндер боюнча. Бул өтө эле аз нускада чыгып, көпчүлүккө таанылы элек. Биздин илимий коомчулук жагынан баасын ала элек. Мындай да дүйнөдө улут эки учурда күчтүү болот. Биринчи канчалык мыйзамды сактаса, экинчиден канчалык салтты сактаса. Анын мисалы Жапон жана Улуу Британия эли. Аларда салт да күчтүү, аларда мыйзам да күчтүү. А биз эркин мамлекет болгондон кийин советтик болбой калдык, социалисттик болбой калдык. Кандай жол тандайбыз дегенде Асан Жакшылыковтун эмгеги өтө бийик деңгээлде, мен аны теңер элем. 19-чу кылымда Россияда Ильин, Бердяев, Разанов, Чадаев деген философтор Россия 20-чу кылымда кандай болуш керек, ошону айтып чыгышкан. Асан Жакшылыковтун бул эмгеги фундаменталдуу эмгек, энциклопедиялык эмгек, ар тараптуу эмгек. Ушул багытта 4-5 Кусейин Исаев жазып жүрдү, Салмур Дыйканов жазып жүрдү, Абдукерим Муратов, Советбек Байгазиев. Бирок алардыкы бир багытта гана, илимий багытта гана калып, Асан Жакшылыковтукы илим да бар, тарых да бар, философия да бар, адабият да бар. Ушул 4 эмгегинде биздеги философтун баары Кыргызстанда дээрлик көбү батыш философиясын көбүрөөк айтышат да. Асан Жакшылыков батыш менен чыгышты бирдей окуп кыргыз философиясын сиздерге сунуш кылды. Экинчиден бизде эки тарых бар. Китепте жазылган тарых, окуу китептеги хронология. Анан санжыра. Асан Жакшылыков санжыра менен окуу китептеги тарыхты бирдей окуп кыргыздын нукура тарыхын сиздерге сунуш кылды. Үчүнчү дин боюнча келгенде кыргыздын дүйнө таанымын Асан Жакшылыков терең интеллектуал катары Библияны да, иудеизмди дагы, буддизмди дагы, исламды дагы өтө тирең окуп,
Ошон ичинен кыргыздын исламдык дүйнө тааныма традициял ислам кандай болуш керек айтып берди. Манас эбегейси эпос экен ар бирибиз билебиз. Манас бул эпос, Манас бул улуттун тарыхы, Манас бул чоң драма, Манас бул бүтпөс музыка. Бирок Манас Кыргызстандын жападан жалгыз руханий конституциясы экенин асан жакшы кылып илгеп терип түшүндүрүп жазып берди. Ушуга байланыштуу дагы бир тарыхый эпизод 2010-жылы Кытай тарап үчүлтик Манасты, Манас эмете Сейтекти ЮНЕСКОдон өткөзөбүз деп Бишкекте ызы чучуп калдык. Ошондо биз алардан ашып өтүп Манасты мыйзам менен коргойбуз деген топ ушул Асан Жакшылыков, Талантталы Бакчиев, Качкеев деген аксакалдар болуп, биринчи Манас законун Асан Жакшылыковдун үйүндө жасалганбыз. Патриот адам ал кызмат абалына карабайт. Кыймыл түзүп, ошол мыйзамды кийин парламентке берсек, парламент таркап кетти, анан өзүбүз депутат болгондо ошону сунуш кылып, дүйнөдө мыйзам менен корголгон жападан жалгыз эпос бул Манас. Ошондо дагы юстиция министрлиги каршы чыгып эпос жөнүндө жазылбаш керек деп анан ошол доордогу мамлекеттин президенти Роза Исаковна Отунбаева бизге колдоо көрсөтүп, дүйнөдө жалгыз Кыргызстанда гана бар Манас эпосу үчүлтик жөнүндө мыйзам ошонун башында Асан Жакшылыков турган. Асан Жакшылыковдун ошол 4 томдук китеби бул өзүнчө бир философиялык концепция. Бул тарыхка да тиешелүү, бул адабиятка да тиешелүү, философияга да тиешелүү, этнографияга да тиешелүү. Мисалы үчүн кыргызчылык деген бөлүмүндө. Биз азыр кыргызчылык деп эмне айтабыз? Тойго кечигип келгендерди кыргызчылык дейбиз. Анан тойдо ашыкча чыгым болгондорду кыргызчылык дейбиз. Бул өкүнүчтүү. Илгери кыргызчылыгы бар деп баланы киренелеп ошону айыктырса кыргызчылыгы бар дечи. Алдын ала болгоп олуялыгы барса ошону кыргызчылык дечи. Муну ошол аруу элдин улуу тарыхын ачып берген. Экинчи көбү билбейт, түрк деген сөз 452 жылы гана пайда болгон. Ара кезинде түркүттөр деп аталып, анан батыш чыгышка канаты түрк экиге бөлүнгөндөн кийин түрк деп аталып келген. Мына ошонун угускандан кантип тараганбыз, кантип бүгүнкү күнгө жеткенбиз. Биздин тарыхты шурга тискендей айтып берген тарыхчы эмес, жазуучу акындык дух менен. Жана айтып атпаймынбы? Акындардын тагдыры улуттун тагдыры менен бирге байланышкан. Сталин эмне үчүн репрессияны акындардан баштаган? Казакстанда, Азербайжанда, Өзбекстанда, Россияда, Кыргызстанда. Себеби акындар гана чындыкты айта алат. Акындар гана ыры менен элдин духун койгото алат. Акындар гана келечекти айта алат. Акыркы 30 жылда Асан Жакшылыковдун чыгармачылыгы Кыргызстандын чыгармачылыгы менен эреш аркак болду. Тагдыры менен эреш аркак болду. Себеби акындын тагдырын улуттун тагдырынан айырып өлө албайбыз. Асан агай, маарекеңиз кут болсун. Сизди ар бир кыргыз окурманы билет. Сиз мамлекеттен бийлик сыйлык алдыңыз. Сизди жалпы Кыргызстан тааныйт. Мындан кийинки дагы өмүрүңүз, чыгармачылыгыңыз жемиштүү болуп, кыргыз окурманы, кыргыз эли, кыргыз улуту, кыргыз Манас үчүн кызмат өтөй бериңиз. Ырасык билдиребиз. Ханбек агай, бар болуңуз. Сейит агай, кийинки сөздү сизге берели. Асан тынбай иштеп атат. Жанын сабап иштеп атат. Чыгармаларым элге жетсе экен деп жанын сабап кечелерди уюштуруп атат. Жолугушууларды уюштуруп атат. Мунун баары жакшы. Булардын баарын тең биз мына замандаштары кубаттайбыз. Жакшы иш деп эсептейбиз. Аракетин дагы мындан дагы күчтүү аракетти болсо экен деп ойлойбуз. Бул бир жагы. Эми конкреттүү Асандын окурманы катарында мен Асан 31 том чыгардым деп айтып атат. 31 том. Эми 31 томдун баарын окуп отурган мүмкүнчүлүк жок. Бирок анын поэмаларын окудум эле. Муну Асандын Салкын төр деген поэмасы бар. Ошондо Аккөз деген шуңкар бар. Ошол шуңкар шунчалык куу, ушунчалык шум деле жан аттуу калдырбайм деген калтар ташты миң жолу айланса ошону өзүнүн аурасы менен арбап отуруп алат шумкар. Бул поэма
özünün oyluluğu jağınan, filosofiyalık jağınan bu teren çıkarmalardın biri. İkinci, Asan'dın Cusup Paygamber jönünde degen yeldik legendağa negizdelgen payaması var. Bu payamasında adam adegende özü içki dünyasından karmaşat. Şerde oturgan adamların her birinin içki dünyası özümünen özünün karmaşkan gündörü olut. Buna oşantıp adam özümünen özü karmaşat. Al şordu adamdı balık tutup cöret. Balık tutup cöverse balıktın içinde tüm çıkıp balık bile karmaşat. Alemi balıktan çıkayın dese akyandın aslında kalıp akyan bile karmaşat. Akyandan sırtka çıksa turmuş bile karmaşat. Buna oşol güreştim bağrında ten cüsüp kudayga sığınıp kudayga canınıp özünün can dünyasını tasalaydı. Buna oşol can dünyasını tasalap çıkıp paygamber oladı. Bunu menen emnen aytayın de vatavım. Bunu menen asan da aytayın de vatat, men de aytayın de genim. Kim ne kimdin canı ak bolsa al adamdı el de süyet Kuday da süyet, cer de süyet. Kimde kimdin canı ak bolsa, al gemçilik getirse, anın gemçiliğin kuday da geçiret, yel de geçiret, zamandaşları da geçiret, al tügül, algan carı da geçiret. Buna oşol aktıktı, buna oşol tazalıktı. Asan Cusup Paygamber degen legendalık payabasında görsetet. Bu ikinci çıkarması da koyayım. Yemi ben prozaçı katarında Asan'ın prozalarına bir ekos noktalı getireyim. Asan prozası Asan'ın prozasında külkülü çıkarmaları. Birok konkretini aytkanda Asan'ın kodra degen angemesi var. Asan'ın Karagayçılar degen angemesi var. Buna uşul iki angemesinde kodranı talaşıp, talağa çıkan kodranı talaşıp. Bire men sugardım. Bire men otodum. Bire men maldı girişmeye kaytardım deyip oşul kodranı, özden öz çıkıp kalan kodranı talaşıp, kırılışıp, ölüp kalacağız deyip. Bunu mene asan yeminden aytayın de batat. Asan bunu menen adamzatta, adamda oluşu, egoistlikti. Egoist kişi dünyada carvayt. Egoist kişinin yeşiki tar bolat. Egoist kişinin yolu tar bolat. Buna oşanı görsete otat, kodur degen angemesinde. Karagayçılar degen angemesinde var. Karagayçılar degen angemesinde, men teyatik karagaydı kıyam dep, Jakşı Karagaydı kıyam dep. Jalıngıla ayıldaş bir tuğandarı oşa Jakşı Karagaydı kıyam dep talaşat. Birbirinden talaşat. Birbirinin kulağını keset. Birbirinin başını jara çabat. Birok bosoğa masbolu alışıp. Birok bağır soğuluğu pütköndön giyin bağır ten jara şualat. Oşan doyloysun. Mına Kırgızlardın çavuşup sayışı alıp durup anan giyin jara şualat da. Buna oşanda bizim Kırgızlardın bir münözün, Kırgızlardın kıyış bas münözün. Buna oşanı angemesinde görsetip yatat. Buna oşanda sırtı gülkülü, arzakı teren, manülü angemeleri cezat. Emi Asan, hazır karap dursam, 75 yaşka çıkıpsın. Cağına içine bir işkine başlaptır. Meyli. Akın kişi karvayt. Akın kişinin oyu uçup durat. Buna hazır eğer de calpılav açsak yer tarpıratat. Yerde adamlar talaşı atat. Birok ağlam genel akın yerden orun talaşpayt. Akın ağlamdan orun talaşat. Senin nırların, senin çıkarmaların aydan orun alsın gerek bolsa.
Senin çıkarmaların, oyların Mars'tan orun alsın gerek bolsa. Oşanda asan senin atın jakşılık, ben sana çın jürekimden jakşılık kalayım. Var bolunuz. Var bolunuz sağa. Bir orıs akın aytkan deyit. Akın öz ırlarına, öz etinin çım-çım koşup erbese, anda al poeziya emes deyit. Asan jakşılıkovtun ar bir ırınan dal oşondoy çım-çım etten koşup жазылган ырларды табаласың. Анын ырларын тынчтыкта өз алдыңча оқсаң, өзгөчө рахатка батасың деп муну Кыргыз Республикасынын эл акыны Карбалас Бакиров агайыбыз дал ушундай мүнөздөмө берген экен. Агай, келиңиз бүгүнкү күндөгү чыгармачылыкта өзүңүздүн замандашыңызга болгон пикириңизди. Мына ага узабдан жакшы ойлорду айтып кетти. Мен 2000-чи жылы Асан Жакшылыковго арнаган ырым бар эле, мейкиндик жана коргон жөнүндө сөз деген. Анткени коргондун ичиндеги жазуучулар дагы болот, анан мейкиндикке чыккандагы жазуучулар болот чындыгында да. Ошондой бул Асан Жакшылыковтун өзүнүн мейкиндиги бар. Чексиздик, кир дебеген, кыярбаган, түзүлгөн, учуп чыккан кыялдардан кичине коргон салып алганына кирэрге жер таба албай уялган жан болсо деп мелтирейсиң. Kırandardan çeksizdik, ciyekleri yok çenelbegen, tınçıvay ıylap gülüp serengdegen, baktılu baykuşlardı görgönünde, bakırıp algın barbı denengmenen, baykasam men dağı bir adam çımçık, badalga konak alıp serengdegen. Çeksizdik, unçukbağan ündöbögen, o seni yer şarında türmelerden çıkkandar öp çıkılıp alga çiret andan son sulularga tizelegen artıngan jılan aylak kuvaladım aygaylap adırlardan kulağamın azgırıp giratasın törölgönden alige karmayalbay uvaramın görkümdü bulganbagan meykindikten gögültür boydan turucu suranamın kuduktan kudukta yaşap jürgen bakadayım talaşçu bürkütmenen çokudağı ağlamda bir yıldız var akebayım men kanday alar elem ek kanagat oşondoy kuduktağı kişilerdi meykinge surup çıksam ataganat rahmat var bolun sağay Razıçılık bildirelim. Emese giyinki sözdü Kırgız Respublikası'nın el akını Uluttuk Jazuçular Sayızı'nın törögasının orun basarı Atan Tayak Barıf ağayız kabereli. Asan ağay birinci şul kutman kurağınız kutup olsun. Asan ağay deyim bu azan çakırılgan atı Asan degen deyle Asan ağaydın birinci el tarafından berilgen şul bağısı Asan ağay akın. Çoğ akın, zalkar akın, anan min kanattuu turna degen deyle Asan agaydın janandai jazuuçulugu, эстечилиги, жана айткандай көп кырдуу, миң кырдуу талант. Анан Асан агай ушул кийинки муундарга кам көрүп, устат катары келатканды бир нарктуу ушундай бир киши. Биз студент маалда Асан агай Жолон Мамут экөө Ошко барып, ошондо жана кош булбулдай болуп, абдан элдин жүрөгүн козгоп, сонун ырларын окуп, мына Карбас Бакиров экөөбүз ошондо студент баштады элек, ошондо биздин ырларыбыз тап келип, Темир Канат деген ушул Учкун Бекен журналдарга чыгарып, ошол баягы эсинде калыптыр бул жаштарга камкордук көргөн ушундай бир кийинки муундар жөнүндө ойлогон адам да. Анан Асан аба бул баягы илгертен эле акын деген улуттук идеологияны төптөп келаткан нерсе. Ушундай бир парызы бар да. Манасты карасаң деле ырыс алды ынтымак, ынтымагың бул эме экен? Ырыс алды ынтымак деп атпайбы? Ошол Манастан баштаганда тиги
Anan oşol nemени калыгылда да улантып атат. Ырыс алды ынтымак, ынтымагың бар болсо башына келип конотпак. Ырыс алды ынтымак, ынтымагың жок болсо алдыңан таят алтын так дейт. Демек ынтымак жок болсо мамлекет упурап кетет деген сөздү айтып атат. Бул болсо жанагы Арстанбек айтсаң ошол өзүн ырында ошол эле уруттук идеологияга кайра кайрылат да. Элден чыксаң кийиксиң, элиң менен бийиксиң деп. Мына ушундай нарк насилдүү уңгулуу сөздөрдүн Асан агам дилине, жүрөгүнө сиңирип чоңойгон адам. Ошон үчүн өзү дагы жашоодо ошол улуттук идеологияны баягы элибизге ушундай бир сиңирип келаткан ар биринде жанагы бирөөндө карасаң кыргыздын бир жагынын эмесине кейит, жакшылыгы болсо ошону кубанат. Анан биздин өлкөбүз момундай болсо экен деп ушундай бир өлкөнүн эртеңине ушундай бир жан толгоп келаткан акын да. Асан ага да ушундай баягы акыл менен сезим экөө эки канаттай болуп ал учуп турат. Бул дагы утуш жагы. Анан ошол канча айтсак дагы Асан ага деген баягы таланттар дагы мындай нукура дегендей нукура бир касиет бар. Ошон үчүн кандай ырды жазса дагы төрт аягын төп кылып сонун кылып көркөм менен жазат да. Баягы аксап калбайт ырларчы. Ошол биринчиден ойдор жагынан аксабайт, экинчиден көркөмдүк жагынан. Анан эми сөздү көбөйтпөйүн. Ошол эмеде азыр эми телефон дагы көп мындай дүйнөдө ачылыштар болуп атпайбы. Бирок эң чоң ачылыш сөз пайда болгондо чыккан экен. Ошол ой сөз адамдарды төөлүк ошол ачылышта бул. Анан кийин Асан агай да ошол баягы сөздүн түбүнө түрөп деп айтып кетпедиби? Кыргыздын философиясын жанагы кыргыздын дүйнө таанымын ушунчалык өзүнө чөгөргөн киши бул жана айткандай кармаш деп кетпедикпи? Ошол кыргыздын көкүрөгү үчүн кармашат. Кыргыздын жан дүйнөсү, кыргыз түбөлүк ошол кыргыздыгын сактап калса экен, мамлекетибиз сакталып калса экен деп. Анан жана айткандай өзүнөн кийин да кара баштын ойлобой жаштарга камкордук көрүп, себеби акыны жок калган өлкө бул келечеги жок өлкө. Ал деген автоматтык түрдө эле кантип материалдык дүйнөнү куруш керек, кантип ушундай эле кетет да. Жанагы биз ошондой улуу кыргыздын көкүрөгүн кармап келаткан жанагы ар эл деп койдук, ару эл деп эл бир а бир дегенди айтып атпайсызбы капла группасында? Ошондой бир аруулугун сактап келаткан Асан агайга чың ден соолук, чыгармачылык, ийгилик, өмүр жашка алайым. Бар болуңуз ага. Жашасын поэзия. Ырасын билдирели. Чоң рахмат. Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу студиябыздын меймандары, албетте биз сөз арасында Асан Жакшылыков агайыбыздын сөздөрүнө жазылган уундурларды дагы угуп турабыз. Агайыбыздын ушул кайсыл жанрды албасын, адабияттагы кайсыл багытка баш бакпасын, Айкөл ааламын, Манас атабыздын ааламын даңазалаган чыгармаларына күбө болуп келебиз. Эми агайыбыздын дал ушундай ырларына уундур жазылып, ырчылар аткарып келе жатат. Асан Жакшылыковтун сөзүнө жазылган Тай торуну сүрөйлүү деген ырга жаш композитор, дирижер Наргиза Курманова оон жазган. Аны Кыргыз Республикасынын эл артисти Гүлзина Суранчиева аткарып жүрөт. Эмесе сахнага чакыралы. Кыргыз тулбары чабылганы
çöldü gübü talamga taralgan, ata bolup Manas elge jaralgan. Kırgız üçün uçur eli kıyamak, el düngülüp kalgan gezde zamanda. Çün el üçün kımbat asıl ala todo yer üçün tengirdim bir boraçıdı kırgızga kırgız beyli cömert üçün ken üçün ala domuz ata bora çeri Sıvızdan kıvız Tengir koldum Çaşap çatak kalkıvız Ala domuz Ata mura çerimiz Kırgız eli Demek Manas elimiz Manas duzun Gökül ötkün bike Талант Сыдыков, разычылык билдирели, бар болуңуз. Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Асан Жакшылыковдун 75 жылдык мааракесине арналган чыгармачылык кечесин көрүп жатасыздар. Жалпы биздин көрөрмандарыбыз биз менен бирге болуңуздар алдыда дагы Асан Жакшылыковдун чыгармачылыгындагы урунтуу учурлар, кызыктуу окуялар айтылат жана ошондой эле Асан Жакшылыковдун сөзүнө жазылган кереметтүү ырлар ырдалат. Кутмандуу күнүңүздөр менен Жумадин агай, кепти сизден баштайлы. Жакшы болот. Арыбаңыздар, ардактуу замандаштар. Бүгүнкү биздин мааракенин ээси Асан Жакшылыковдун 20 томдук китеби жана кошумча дагы бир эмгек энциклопедия деген муну да көрсөтүп коёюн. Ушуну кошкондо 21 болду. Жана Сейит ага айтпадыбы, 31 том депчи, окурмандар коркуп кетпеш үчүн мен тактап коёюн 20 том жана бир том 21. Анан бул эмгек же бул идея кайдан жаралды, ошону бираз ошол боюнча маалымат берейин. Ушул жылдын башында, жаңы жылдын алгачкы күндөрү негизи Асаке менен бат-бат эле жолугуп, пикир алышып, сырдашып турабыз. Ошондой бир жаңы жылдын алгачкы күндөрүндө жолугуп, анан кийин сүйлөшүп отурганда айтып калды: "Мен быйыл 75'ке чыгып атам. Ошого куру барбайын. Жаңы чыгармаларыман бирөөнү же экөөнү жарыялайын деген оюм бар. Сен кандай карайсың?" дегенде, мен бул темада сүйлөшөрүбүз билген эмесмин, болчу, бирок бул кишинин чыгармачылыгы боюнча жакшы кабардар киши катары мен кошумча сунуш айтайын десем айт деди. Балким эки том менен чектелбей, чыгармаларыңыздын баарын чогултуп туруп жарыяласак, 10 томдон ашып кетиши мүмкүн, 15'ден да ашышы мүмкүн, 20 болуп кетиши мүмкүн. Ушуга кандай карайсыз десем, ишенген жок биринчи. Туура айтып атам, сиз ишенген жоксуз 20 болуп десем. Анан кийин анда биз 1-2 жумадан кийин кайра жолугалы, ошондо болжолдоп көрөлү, бөлүштүрүп көрөлү деп 2 жумадан кийин жолуксак, чындап эле 20 томго толот экен. Бул деген сөз кыргыз
Совет адабиятында жана кошумча кыргыз эгемен адабиятында дагы азырынча рекордсмен болуп калып атат. Асан Жакшылыков 20 том эмгек жараткан. Андан сырткары дагы бир том кошулуп 21 том болуп кетип атат. Кайрылы өзүнүн рекордунан өз ашып кетип атат Асан Жакшылыков 21 болуп. Анан кеп санда эмес. Сапаты абдан мыкты. Кайсы жанрда болбосун ийгилик жарата берген да. Мындан 19-жылы 70 жылдык маракесинде опера балетти менен бир пикир айттым эле. Бардык жанрда иштеген жана бардык жанрда ийгилик жараткан дүйнөлүк адабиятта эки эле киши бар. Бири Александр Сергеевич Пушкин, экинчиси Асан Жакшылыков деген болчумун да. Анан эми мынакей бүгүнкү КТР менен чогуу жүрүп аткан иш чарага 3 томдукту мындай көрсөтүү үчүн алып келдик. Мына Асан Жакшылыков Залкарлар замандаштар деген китеби, Кыргыз жолу деген дагы бир илимий популярдуу жана эзотерикалык темалардын бардыгын, философияны, салт-санаанын бардыгын камтыган китеп. Бул өзү 3 жылдык болчу буга чейинкиси. Бирок мына 20 томдукту чыгарып аткан учурда мурда мындан 10 жыл мурун, 15 жыл мурун жарык көргөндө шашып иштеген болчубуз. Анан ошондо 3 томго кысып батырып жайгаштырып койдук эле. Бул сапар кененирээк, бул тема оор болгондуктан, өтө салмактуу, маанилүү чыгарма болгондуктан кенен жайгаштырал деп жайгаштырсак, азыр ушу мына 20 томдуктун төртөөнү ушул могул жанакы фундаменталдуу эмгеги ээлеп атат. Жана Каныбек мырза 4 томдук деп айтты. Билгендей эле айтты да, оозуна сала бергендей айтты. Анан жакында Кудай буйурса бир нече комплект жарык көрөт, аны жарыялайбыз. Андан кийин жазылуу деген баягы эң жаңы нерсе, эстен чыгып калган эски нерсе дегендей, Совет Россиясында болгондо жазылуу, подписное издание деген нерсе бар эле. Ошону дагы жандандырып атабыз. Ошо жазылуу ыкмасы менен себеби ашып ташып аткан каражат бул кишиде да жок, менде да жок. Бирок жана ишти баштап аткан учурда экөөбүз тең эле бир кыйла жүрөксүдүк. Кокус аягына жете албай калсак эмне болот депчи. Анан бирок кайра акылды токтоттурунан мен сунуш кылдым. Мындан 25 жыл мурун сиздин 50 жылдыгыңызда 5 томдугуңуз жарык көргөн болчу. Ошондо мен басмаканага жаңыдан келип аткан үйрөнчүк басмачы болчумун. Азыр кыйла тажрыйба топтоп корбашы болуп калган. Ошон үчүн сиз коркпоңуз. Жана эл дагы бир кыйла байды бакубаттылыкка жетти. Жана сиз дагы 75'ке чыктып мурда кадамда кадыр баркы салмактуу болуп калдыңыз. Ошон үчүн китебиңизди кыйналышыбыз мүмкүн, кысалышыбыз мүмкүн, бирок үзгүлтүк учуратпайбыз, жарыялайбыз деп чечтик эле. Кудай буйурса чыгып баштайт. Аттоокур агай, келиңиз. Урматтуу Асан агай, торколуу тоюңуз куттуу болсун. Сизге биз бүгүн 75 жаштыгыңызды бул маарекеңиздин кечеси жакшы өтүп атат. Анан бул дагы келечекте дагы 5 жылга дагы берип атасыз, 80 жылдыкта дагы мындан да көп китеп жазыңыз. Анан эми агай жөнүндө айтсак, агай кыргыз совет адабиятында, кыргыз адабиятында ыр түрүндө жазган 5 акындын бири. Биринчиси Ал Токонбаев, экинчиси Абдырасыл Токтомушев, үчүнчү Омор Султанов, төртүнчү Асан Жакшылыков жана Сооронбай Жусуев. Агайдын энциклопедиясы эмне кандай болуп жазылып калды дегенде, мен мындан 5 жыл мурун агайдын чыгармачылыгы карап, ар бир китебин окуп отуруп, анан идея келген. Башында библиографиясын түзүп берип аткам. Ошондон эле баштап карасам эле ар бир окумушту карайт дагы, анын материалдары кандай экенин карайт дагы, ошого карата энциклопедия түзүлөт. Анан энциклопедия түзүлгөндө бул өтүп кеткен улуу инсандарга түзүлөт. Бул жерде биринчи да болуп агай түрүү адамдардан биринчи энциклопедия түзүлүп атат, жазылып атат. Бул азыр бир эле томдугу, бирок 2 том болду. Азыркы күндө 2 том болуп чыкты, бирок аны бир томго тыгыздап атабыз. 21-чи китеп. Бул агайдын 21 том десе кээ бир адамдар ойлонот, кандайча болуп кетти. Эми ар кандай ойлор болот адам болгондой. Анан агайдын ошол 20 томдугун мен изилдеп, ар биринин карап отуруп, агай менен үйүндө иштеп отуруп, ошону тактап, ар бир китебин тиги 54 жыл бою иштеп коюптур агайдын. 54 жылдык эмгеги 21 жашында биринчи ырын жазган экен. Ошондо мына 75'ден 21'ди алганда 54 жылдык эмгегин далилдеп, тастыктап берип жатам өзүмдүн
Jeke özümdün atman. Anan bunun içindeki kotormoç, bunun içindeki karakterlik işler, jana başka işlerin barı men özümdün atman, agayga belek. Anткени мындай улуу талантты жараткан кыргыз элиме разымын. Агай жөнүндө айтсак, да көптөгөн улуу адамдардын көбүнчө мына Вишебай агайыбыз отурат окумуштулардын көп жазган макалалары бар. Ошол макалалардын баары энциклопедияга кирди. Анан чыккан агайдын эч бир акын жазбаган графикалык ырлар жана башка адабий терминдер да бар да. Ошолордун баарын агай ушунчалык таланттуу жазган ырларын темасын тиги терминди биринчи атап, анан ошого жараша ырын мисалы кылып берип атабыз. Анан чыккары агайдын эми биринчи катары, биринчи агайды окумуштуу жана педагог деп айткым келет. Анткени педагог катары ар бир мугалим улуу кыргыздын улуу инсандарын сабакта өтүүдө бир бет менен эле өтүп коебуз, өмүр баянын эле. А агай болсо ошол улуу инсандар, мисалы алардан бирөөсүн алсак, Карамолдо Орозов тууралуу 10 бет эссе жазып койуптур эскерүү. Агайдын эң ушул түрү эң туура экенде эссе эскерүүлөрдү көп жазыш керек экен. Анан ошол 10 бетти мугалим карайт даган изилдейт да өз бети менен эле сабакта келечекке балдарга терең түшүндүрмө берсе эле ошол балдар ошол улуу инсан жөнүндө көптөгөн жаңылыктарды билет да. Агайдын экинчиси окумуштуулук жагын айтсак, кыргыз жолун окуп көрдүм, эки тейин жана эс тутум. Эми бул жерде деген керемет да сөздөр бар ичинде. Агай деген жанагы сөздүн түбүнө кирдиң деп айттың, жакшы сөздөрдү айттың да, сөздүн айтым эле гүлүн тердиң дегендей. Ушундай сонун архаизм сөздөрдү, эч бир сөздү тавтологиялап кайталабай кыла, сөздү тим эле каражаттарын жакшы түшкөндө агайдыкы керемет окуп эле бирдем менен эле кете берет. Анткени кыргыз тили баягы сингармонизм закону бар эмеспи? Анан ушул кыргыз жолун окуп көрсөңүздөр, идеологиянын ичинде, баардык ичинде. Ар бир адам эч ойлонбой эле суроо берсе эле ичин карап көрсөңүздөр, нарт насил, каада салт, үрп атат, баардык ичинде турат. Ал өзүнчө эки том болуп кетип атат. Андан чыккары агайдын поэзиясы өзүнчө керемет, прозасы, андан чыккары публицистикасы. Эч ким жазбаган эки томдук учкул ойлору, күндүр түндүр агайдын азыркы кезде кесиби бар, мен билем аны. Ал айтишник деген кесиби бар да, атайын компьютер курска бир жыл барып келди. Ошон үчүн фейсбукта агай деген биринчи 75 жаштагы кыйын жазмакер да. Ал жагын да алып койду. Демек агай күндүр түндүр иштеп турат. Анан агайдын үйүндө ушу тастыктап жатып, анан агай менен үйүндө ошо эки ай иштеп калдык. Анан агай ошондо жанында туруп эле идеология жөнүндө макалаларды бир саат деле туруп эле карап койчу деп алып келип коет да. Анан генийсиз да десем айтпа дейт. Анан агайды гений дегенди кантип айтпайбыз? Агай гений, азыркынын гении, азыркынын бакайы, баардык сөздөр жарашат. Агайдын мындан кийинки дагы көптөгөн сиздер билбеген нерселерин айтайын. Алмазбек Атамбаев кезинде, президент кезинде аянтта асыл ой, адал иш деген сөздөр турган, жазылып турган. Ошол агайдын авторлугу үстүндө жазылган. Ал аслында асан жакшылык деп жазылган эмес. Дагы мындан чыккары толтура сөздөр бар. Агайдын дагы кийинкисин эпикалык жанр боюнча жанрлар укмуш, анан Канет деген бир чыгармасы бар да, К тамгасынан баштап бир 50 бетке чейин К тамгасы менен бүтөт. Мындай агайдын дагы бүгүн азыр улуу муундар ырдап кетпеди, Роза эжекелер келип. Алар 300'den ашык ырына овон композиторлор жазып атат. Овондор чыгарылып, композиторлор романстар жазып атат. Өткөндө бир ай мурун романстар кечеси 300'den ашык романс жазган. Азыр да угасыздар, Кудай буйурса. Мындан чыккары бул ушул эле куттуу КТР радиосуна келип 350'den ашык Манас Семетей Сейтек тууралуу Оозеки кара сөз түрүндө өз убакытын аябай келип, ошо бир айлык албай келип туруп, элге ошо келечек уксун деп туруп, алтын фондко жазылып калды сөздөрү. Мындан чыккары дагы 50'den ашык прозалары көптөгөн эмгектери жарык көрдү. Такыр ойлобоңуздар, мына 21-чи том ушул энциклопедияда далилденди, тастыкталды. Бар болуңуз агай. Ыраазычылык билдирели. Чоң рахмат. Эмгегиңизге таазимдейли. Салттуу жолдун уңгусун улантуу же Асан Жакшылыковдун чыгармачылык өнүгүүсүнүн идеялык көркөмдүк өзгөчөлүк
Özüktörü degen atalıştağı kitep jarık gördü. Anı Aida Egenberdiyeva jekebiz bugünkü bizdin keçege ağayıbızga belek katar alıp kelgen eken. Emese söz kezegin Aida je sizge bereli. Ağay Kutman kurağınız kuttu bolsun. Salamatsızdarbı, urmattuu замандаштар. Асан агайдын чыгармачылыгынын башатына баам салсак, алгачкы жарык көргөн ыр китебинде дагы, андагы биринчи орун алган ырында дагы бир символикалуу нерселер бар экен. Биринчи ыр китеби таңга байланыштуу 69-жылы жарык көрүп атат. Ичиндеги биринчи ыр үрөн деп аталат. Ошол кезде мындан 50 жыл, 55 жыл мурда агай ошол чыгармачылыктын үрөнүн сеп, аны өстүрүп, багып, бүгүнкү күндө ошол аны түшүмүн алып аткан кез. Жанатан Берк айтылган сөздөрдөн байкасаңыздар керек, агайдагы өзгөчө нерсе бул чыгармачылыгындагы универсалдуулук, анан масштабдуулук. Мен бир макала жазып, жарыкка чыгарган болчумун Асан Жакшылыковтун чыгармачылыгынын 12 кыры депчи, чыгармачылык бийиктигинин 12 кыры деп. Ал 12 кыры кайсы? Биринчиден ал лирик акын. Лирик акын, анын лирикаларында ушундай өсүштөр бар экен. Чакан ырлар, ырларга батпай кеткен ойлор, ыр түрмөктөрү болуп, алар өзүнөн өзү өсүп отуруп поэмаларга айланган, анан ыр менен жазылган романга. Ошол жагынан алганда Асан агай бир жагынан лирик акын, экинчи жагынан эпик акын да. Баягы биздин кыргыз адабиятында ушу поэмалар жыйнагын чыгарган биринчи акын десек болот. 2018-жылы Ыр Чабыт деген поэмалар жыйнагы жарык көргөн, ичине 20 поэмасы кирген. А ошол поэмалардын өзүнүн жанрлык бөтөнчөлүгүн карасак, ал өзүнчө узун сөз. Ичинде философиялык поэмалар бар, медитативдик поэмалар бар. Кыргыздын тээтиги Адам ата обо энеден баштап Нух пайгамбардын тушунан берки адамзаттын тарыхы, андан берки кыргыздын тарыхы, үркүн, кечеги улуу ата мекендик согуш, андан тышкары азыркы учурдагы биздин коомдогу көрүнүштөр. Ошол нерселердин баардыгы ошо чыгармаларында камтылган. Ыр менен жазылган роман дегенде Жанатан жогоруда да айтылды. Биздин адабиятта ыр менен жазылган 6 гана роман болсо, ошонун бири Мээрим романы, ушул Асан агайдын калемине таандык. Экинчиден агай деген прозаик. Прозаик 5 томдугу 2005-жылы жарык көргөндө, ошонун 4-түнчү томунда Эл эт аңгемелери деген ат менен ушул аңгемелери жарык көрүп, биздин адабияттагы бир жаңы сөз болгон. Себеби союз урап элдин жан дүйнөсүндөгү психологиясындагы болуп аткан көрүнүштөрдү агай деген юмор менен сарказм менен берет. Аңгемелердин айрымдарын жогоруда Сейит агай айтып өттү. Баягы орус адабиятындагы деревенская проза деген нерсени кыргыз адабиятына ошо агай алып келди десек болот. Андан сырткары агай болсо Манас таануучу, ал тууралуу да жогоруда айтылды. ЮНЕСКОго каттатуу боюнча Манас мыйзамын иштеп чыгуу боюнча, андан тышкары ушул жерде Сагынбайдын Манасы боюнча жүздөй берүү даярдалган. Ошону ыр түрүндөгү салттуу Манасты кара сөз менен айтып берип, элге жеткирүүдө агайдын ролу зор. Агай идеолог. Ошол эле Арстанбектин күүлөрүн 300'дөн ашык күүсү бар да, ошол күүлөрдү дагы ушул радиодон чечмелеп, анын баардыгы алтын фондуга жазылган. Агайдын эссе публицистикалары жөнүндө дагы сөз кылуубуз керек. Себеби бул деген союз учурунда биздин адабиятта, кыргыз адабиятында Асанбек Табалдиевдин, Кеңеш Жусуповдун эсселерин билчибиз. Агай ошол кезде эле союз учурунда көп нерсени айтууга мүмкүн эмес кезде улуттук нерселерди көтөрүп чыгып, эне тил маселесин, Манас маселесин көтөрүп чыккан. Биз деген салттуу Манасты башка элдерге түшүндүрүп беребиз деп кара сөзгө айлантпашыбыз керек. Кандай айтылса, угармандар ошондой тейде түшүнөт деген мааниде. Агай ошол эле учурда мыкты адабият таануучу, илимпоз. Себеби биз 2018-жылы Роза Карагулованын Жаңырык деген китебин жарыкка чыгарган кезибизде, эженин көзү өтүп кеткен кез эле, баш сөзүн жазып бересизби деп агайга кайрылганыбызда,
Роза жыттуу поэзия деп баш сөз жазып берген. Ошонун ичинде теориялык адабияттагы теориялык ойлор бар. Биздин адабиятта лирикалуулук качан башталган дейт. Бул тети жакында эле Токтогул Сатылгановдун Алымкан деген ырынан башталып атат дейт. Ага чейин бизде эпикалык ой жүгүртүү бар эле биздин элде. Аныстагы чында биздин Манас үчүлтүгүн алсак, Кенже эпостарды алсак, акындар поэзиясынын өкүлдөрүнүн ырдаганын алсак, жер, күн, от, суу, шамал деп жалаң эпикалык ой жүгүрткөн да. Ошол нерселерди айтат. Агай песенник акын, биз ушул агайдын 50 жылдык чыгармачылыгынын 50 жылдыгына арналган кечени опера балет театрында Жумадин агай экөөбүз алып барганбыз, ошо жерден көрдүк. Анда дагы ар түрдүү жанрлар, романстар, лирикалык ырлар дагы башка. Мен азыр бул жерден айрымдарын балким аттатып кетип атам. Драма жанрындагы изденүүлөрү бар, балдар адабиятында анан кыргыз ыр түзүлүшүн жаңылоодо агайдын деген ушул эмгеги зор. Ошол нерсени айтсак болот. Анан кыргыз дүйнө таанымын тереңден изилдеп айрым учурларда коомчулукта түшүнбөстүктөргө туш болуп жайсаңчы деп бир терминдерди агайга байлап аткан учурлар болду. А көрсө анда дагы себеби бар экен. Ошол чыгарманын ыр түзүлүшү 11 муундуу. Көрсө тетиги Жусуп Баласагындын учурунда эле бизде ыр ушундай түрдө биз 7-8 муунда эле ыр жазып 11-ди кийин орус адабиятынан үйрөнбөптүрбүз. Бизде илгери эле болгон экен деген Алишер Наваилер менен тең эле биздин акындар дагы башка көлөмдө ырларды жазган экен да, ошол нерсени айтайын деген ойдо Айкөл Манас изилдеген болчу да. Ушул жагынан алганда агайдын деген чыгармачылыгы абдан кенен, агай мыкты устат. Мен билгенден ушу адабиятта өзүнүн артынан келаткандарга баам салган ушул бирөө Сооронбай Жусуев агай болсо, бири ушу Асан агай деп ойлойм. Агайдын өзүнүн школасы бар, мектеби бар, элдик китепкана деп бүгүнкү күндө ушул чыгармачылыкты жайылтуу, акындардын чыгармачылыгын жайылтуу, китепти жайылтуу максатында да иштерди кылып келатат. Коомдук ишмер катары белгилүү. Анан агайга эмне деп айтабыз агай? Ушул адабияттын төрүндө жүрүңүз ылайым, ар дайым чыгармачылыгыңыз дагы адабиятка берериңиз көп болсун. Окурмандар дагы көп. Бар болуңуз. Ырасык билдирели. Эң сонун пикирлер айтылды. Эмесе кептин кезеги котормочу Мээрим Сайдылкан эже сизде. Кыргыз эл жазуучусу, Түрксой уюмунун, эл аралык уюмунун баш катчысы Султан Раевдин демилгеси менен кыргыз эл жазуучусу Асан Жашылыковдун ырлары Ах саф ашкым аталышында түрк тилинде жарык көрдү. Бул жоопкерчиликтүү иш биздин нуска котормочулар тобуна берилгени мен үчүн, биздин топ үчүн чоң сыймык. Биздин бул китептин баш сөзүн Евразия жазуучулар союзунун төрагасы Якуп Өмөроглу жазган. Ал Асан Жашылыковдун шири Таңры дааларынан сүзүлүп келен ырмаклар кебе тарыхын деринликлеринен сүзүлүп келмектедир дейт. Асан Жашылыковдун ырлары Алатоонун дарыяларынан Алатоодон агып келген дарыялар сыяктуу тарыхтын түпкүрүнөн келген терең чыгармалар деген. Oh,
Урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу студиябыздын меймандары, азыр куттуктоо сөзүнө кезек берсек деп турабыз. Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары Байсалов Эдил Жолдубаевич бүгүнкү кечеге келген. Эмесе сахнага чакырып алалы, куттуктоо сөзү үчүн. Саламатсыздарбы, урматтуу поэзия көрмандары жана албетте Асан агай. Жакшылыков кыргыз эл жазуучусунун дагы сүйөрмандары. Биз бардыгыбыз сиздин ырларыңызды окуп чоңойгонбуз агай. Ошондуктан албетте мен үчүн өтө чоң сыймык бүгүнкү ушул Асан агабыздын кутман курак мааракеси ушул поэзия кечесинде урматтуу министрлер кабинетинин төрагасы жана Кыргыз Республикасынын президентинин администрациянын жетекчиси Акылбек Үсөнбекович Жапаровдун атынан куттуктоо сөзү. Урматтуу Асан Жакшылыкович, сизди Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин президенттин администрациясынын жана жеке өзүмдүн атымдан 75 жаш кутман курагыңыз менен чын дилимден куттуктаймын. Эл башы болгончо суу башы бол деп колхозду көк башы болуп иштеп, аккан суудан, аткан таңдан ырахат алып баштаган эмгек жолуңуз комсомолдо такшалып, жазуучулар союзунда уланып, өзүңүздүн чыгармачылыгыңызды өркүндөтүп, жаш таланттарды Пегаска учкаштырып, кыргыз адабиятына көп эмгек сиңирдиңиз. Көптөгөн фестивалдарды уюштуруп, Учкун, Перевал, Темир канат сыяктуу жыйнактарды түзүп, жаңы муунду калыптандырууда сиздин салымыңыз зор. Атыңыз алыска кетип, СССР жазуучулар союзунун мүчөсү, Кыргызстан Ленин комсомолу сыйлыгынын, Маданият жана искусство академиясынын, акындардын дүйнөлүк конгрессинин мүчөсү, Кыргыз Республикасынын эл агартуу отличниги болуп таанылып, анан албетте азыркы учурда Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу деген жогорку наамга ээ болдуңуз. Сиздин ырларга керемет обондор жаралып, элибизге жарты кашык музыка жана чөйчөк толо сезим тартуулап келет. Өмүр жолуңуз дагы көп ийгиликтерге, кубанычтуу окуяларга толсун. Үйүңүздө дайыма береке болсун деген ак тилегимди билдирем. Урматтуу менен Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасы, Кыргыз Республикасынын президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров. Өзү келе албай калды билесиздер, сиз дайыма жакшы көрөсүз. Чоң рахмат, ыраазылык билдиребиз. Эдил Жолдубаевич, ыраазылык билдирели. Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, биз Асан агайыбыздын чыгармачылыгы тууралуу айтыла турган сөздөргө, куттуктоолорго кайрадан кезек берели. Эмесе кеп кезеги сиздерден болсун. Урматтуу биздин меймандар, сөздү баштап бересизби? Бүбайыш эже. Урматтуу Асан агай, сиздин кутман курагыңыз кут болсун. Сиз жөнүндө, сиздин чыгармалар жөнүндө абдан терең маанилүү маалыматтар айтылып атат. Мен ошондон сырткары сиздин бизге өзүңүздөн кийинки муундарга, анан ушул жазуучулар чыгармачыл чөйрөдөгү сиздин улуу адамгерчилигиңиз жөнүндө айткым келет.
sizdin mekençildiğiniz jönünde aytkım kelet. Sebebi siz ушул Manas el кыймылын түптөгөндө башында биз чогуу болуп жүрдүк. Ошол кезде эч кандай кызыкчылык жок, жеке кызыкчылык жок. Жада калса жол киреге акча жок күндөр болгон. Ошол күндөрдө тилиңизди тишиңизге катып, ошол Манас эл кыймылын түптөдүңүз. Ошол күндөрдө сиз бизге руханий азык бердиңиз жалпы кыргыз элине. Ошол сиз берген руханий азыктардан азыркыга чейин мына Манас театры ачылып, ошол Манас сынактарын Манас айтуу боюнча өткөрүп атканда сиздин улуу сөздөрүңүз бар. Улутум кыргыз, ураным Манас деген. Ошол сөздөр азыр биздин мектеп жашындагы балдардан бери айтылып келет. Сиз бизге үлгүсүз. Бир гана чыгармачылыкта эмес, улуу менен улуу муун менен кичүү муундун ортосундагы сыйырмат көрсөтүп, бири-бирин сыйлап, адамдык касиет менен жашап, кандай урмат сыйга ээ болуш керек. Ошонун баарын сизден көрүп, сизден үйрөнүп келебиз. Бар болуңуз, көп жашаңыз, сиз биздин сыймыгыбызсыз. Бар болуңуз, ыраазычылык билдирели. Эсе Уланталы Бекбосун агай. Асан агай, кутман ураңыз кут болсун. Сизди бүт кыргыз эли куттуктайт бүгүн. Эми мен баягы тилчи болбогондон, адабетчи болбогондон кийин ал жагына чындыгында мына окумуштарыбыз чыгып атат. Ал жагы мен толук ачып бере албайм. Мен өзүмдүн көз карашым боюнча айтайын. Мен айтайын дегеним Асан агайдын дүйнө таануусу, Асан агайдын философиясы. Анткени агайдын мен чыгармаларын окуп жүрөм, карап жүрөм. Ушунда уш баягы мындан мурун да айтып кетишти. Асан агайда кандай касиет бар? Бул дүйнөнү адамдын ички дүйнөсүн, анан коомду, анан жаратылышты толук түшүнүп, анын өзүнүн экинчи касиети ошону ыр түрүндө берет. Ошону баягы учкул сөз, учкул ойлор, санаат, насыят түрүндө берет да. Мына жогоруда айтып кетишти, былтыр Асан агайдын эки томдугу чыкты, учкул сөздөр деген 23-жылы чыгыптыр. Ушул эмгеги мен таап алып, агай да жардам берди. Сизге чоң рахмат. Ушул жактан мен карап көрдүм да, чындыгында ар бир сөзү өзүнүн орду менен айтылган терең мааниси бар сөздөр экен. Бул менимче Асан агайдын баягы бизден мурунку муундардан улуу мурасты ошол киши улантып атат. Анткени мына сиздер билесиздер, биздин сөздүн башы, ойдун башы, философиянын башы Манастан жаралат. Майда эпостордон жаралат. Андан кийин болсо мына Жусуп Баласагын атабыздын кут билим, адилеттүү мамлекет деген эмгеги ушуну карап көрсөк болот. Андан кийинкилер, анан мен ушак Асан агайга өткөндө да бир айттым элем, Асан агай азыркы биздин заманисттер деген болгон, билесиздер мына биз быйыл 200 жылдыгын белгилеп атабыз, Арыстанбек атабызды мына Калык Улук Олия Арыстанбек атабыз, калгандар ошо заманисттер деп тарыхта калып атат. Ал заманды карагандар, ошо доорго баа бергендер, ошого мындай бир астыга бир келечекти айта турган даанышман адамдар болгондо, менин оюмча Асан агай ошо азыркы убактагы заманист. Анткени бүт доордун баардык көйгөйлөрүн мен карап көрдүм, атайын ушул эмгегин түшүнө атайын ала келдим. Анткени биякта да айтылып кетти, болгону 300 экземпляр чыгыптыр. Муну чындыгында Кыргызстанга таратыш 300 экземплярды айта оор мүмкүн да эмес, бирок ушуну бир келечекте эскеп, мындай бир азыр биз улуттук идеология деп атпайбызбы? Ушул улуттук идеологиянын оңгусу ушул жерде жатат. Ушуларды биз берсек келгеч ушуну атайын ала келдим. Ошон үчүн ушу азыркы заманисттердин бири ушу Асан агай деп ойлойм. Анан жанагы карап көрсөңүздөр асыл ой, ак сөз деп атпайбы, адал иш деп атпайбы? Бул менимче жеке адамдын ички философиясы, жеке адамдын ой толгоосу, жеке адамдын баягы акылдан азаптап агай өзү жазып коюптур. Чындыгында ошонун баягы ички дүйнөсү ушуну өрөтөт да. Ал эми экинчи бир маселеси нарктуу насилдүү мамлекет, нарктуу эл деген бул коомдун проблемасы, коомдун көйгөйү. Мына муну ичин карасаңыздар, азыркы бизде Кыргызстанда болуп өткөн, болуп аткан, боло турган, болуп өткөн бүт баардык көрүнүштөр бар экен. Эми баягы чу дегенде эле биз саясатка кетебиз, саясий маселеден баштап шайлоо, үй бүлөлүк мамиле бүт баардык ошол жерде камтылган экен. Ошону Асан агай өтө жогорку чебердик менен бир эки сап, төрт сап ырдын ичине ушул кеңири мазмунду киргизген экен. Ошон үчүн менен көп сүйлөбөйүн. Ошон үчүн сизге чоң рахмат. Дагы көп жашаңыз, элиңизге дагы кызмат кылыңыз, калемиңиз курчуй берсин. Сизге биз ийгилик каалайбыз. Чоң рахмат. Эл журт аман болсун. Рахмат.
Бар болыңыз, Бекосын ағай. Разышылық білдірелі. Сулайман ағай, кеттің кезегін сізге өрелі. Келіңіз. Ушу бүгін сіздің 75 жылдығыңызға байланышты сөз болып жатады. Мындай болғандан кейін мен үш нәрсені сөзсіз айтшым керек. Біздің жашымыз жақын еле. Айырмасы бір, екі жаш ағада жетпеген уақыт бош керек. Бірақ сіз, біз жаш кезде, сіз бізден айырмаланып, қадым кидейлі, өзінің жүзі бар, адавиятта орды бар, сізден тәлім ала тұрғандай көрінген бір болып толып қалған қалемгерлеріңіз. Бұл емнені білдіреді. Сіз ерте жетілдіңіз. Ерте баштап шығармашылыққа ерте жетілдіңіз. Ертеле башқаларға өрнек бола тұрған бір личностьқа айландыңыз да. Бұл бір жағы. Екінші жағы мынау ойчылдарды, философтарды негізі екіге бөліш керек. Біріншісі өзі дүйіне танымында шу философиялық ой жүгірті жөндемі бар кішілер болады. Арғандай нерсені алалы гүлді болса дағы, кішіні болса дағы, дуалды болса дағы ошо башқаша көре білген, ошоны ойчылдық мінен таны білген, әлемі абстракты нерселер бар, мезгіл, мейкіндік, тағдыр деген сияқты. Алардың бардығына абдан терең абстракты ой жүгірте білген кішілер болады. Бұлар табиғи, туаса, ошол жаралышынан ұшындай ойчыл жаралып қалған философтарда. Андан кейін философтардың да башқа түрі де бар. Кітептен оқып алған, үйреніп алған, закондорының барын біліп алған. Анан ошолордун негизинде сабак өтүп жүргөн, китеп жазып жүргөн философтор болот да. Эми экөө тең философ, экөөнө тең сый урмат менен мамиле кылабыз. Бирок биринчиси албетте бул башка бир көрүнүш. Мына Асакем ошондой ойчулдардын бири. Заманист деп айтып атпайбы? Ошо заманист деп азыркы доорго философторчо баа берет. Анан кейін «Ес тұтым» деген кітебі бар Асакем. Ошол «Ес тұтым» деген емне? Адамдар ақыл есінде тұтып жүрбей тұрған болса, этномадани кодтор жаралбай тұрған болса, ескіні естебей қала тұрған болса, қанда келечек болбостығын ой қалчап біліп, ошоны таанып, ақын қатары таанып, анан ойчул қатары таанып, жазғучы қатары таанып жазған кітебі бар да. Бұл өзі мындай алғанда чыгармачылык гана эмес, жазуучулук гана эмес, илимий дагы мааниси бар чыгарма болуп эсептелет да. Андан кийин Асакем дагы бир өзгөчөлүгүн сөзсүз айтышым керек. Бул чыгармачыл адамдардын негизги чыгармачылык өмүрү негизинен 70 жаштан кийин башталат экен. 70-75 жашка келгенде ушу Асакем сыяктуу ойчул ақындар, жазушылар, же башка чыгармачылык кишилер өздөрүнүн дүйнөгө таанымал мыкты чыгармаларын ошондон кийин жазышыптыр да. Асакем буга чейинки эле жазган том-том китептери бар. Баарынын өзүнүн баасы бар, өзүнүн орду бар. Кыргыз адабиятында төбөлүк кала турган чыгармалар. Бирок мен айтар элем, Асакем мындан кийин дагы ушу 75 жылдыктан кийин дагы сөзсүз чыгармаларды, мыкты чыгармаларды жазат. Ошондо балким Асакем 90 жылдыгында, 100 жылдыгында деп коёюн жакшы ниет менен. Аман болсок ошондо мына 75 жаштан кийин мынауларды жазды деп ошондо далай китептерди, далай чыгармаларды санап, ушул дүйнөгө жалпы адамзатка мүлк болуп калды деп айтып каларбыз. Ушундай ниет менен сөзүмдү бүтүрөйүн Асакеме. Чыгармачылык ийгилик каалайм. Мындан кийин да ушул менен тынып калбай 75'ке чыктым деп. Кайра баштан төрөлгөндөй, кайра баштан жаралгандай калемди колго алып шилтей бериңиз, жаңы чыгармаларды жарата бериңиз Асаке. Чоң рахмат. Ырасыл билдирели. Бар болуңуз агай. Чоң рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, Асан Жакшылыковтун өнөр дүйнөсүнө, өнөр канасына баш багып, кайсыл гана изилдөөчү, кайсыл гана адабиятчы чыгармаларын
иликтеп жиликтеп көрдү. Арабызда дагы бир кадырлуу агайыбыз олтурат. Филология илимдеринин доктору профессор Бейшебай Усубалиев агайыбыз бар. Агайыбызга сөз кезегин узатып, ушул Асан Жакшылыковдун чыгармачылыгы тууралуу агайдын оозунан уксак деп атабыз. Агай, келиңиз, сөз кезеги сизде. Арбаңыздар, урматтуу уйткулуу журтум. Бул илимделе поэзия. Мен ушул өзүмдүн жазганымды окуп берейин. Анысына убакыттагы тарпаратат, байпаратат дегендей. Сыртынан шатыра шатман көрүнгөнү менен Асан аганын аңгемелери көп катмарлуу, өтө купуялуу. Негизги өзөгүн адамдын адамдан адам жанын издөө ачып берүү түзөт. Мен үч учурун эле учкай токтолоюн. Биринчи, адам жанынын кыймылы. Качан кыймылга келет? Чын дилинен күйгөндө, анан корккондо. Чын дилинен күйгөндөр үчүн чындыктагы ар бир кубулуш анын жанына айланып кетет окшойт. Муну Накен Сыдыковдун образынан көрөбүз. Ал бардык кубулушту өзүнүн жаны катары кабылдоого, ал үчүн санаркоого кудуреттүү бийик адам. Муну өзүбүз менен салыштырып көрбөйлүбү? Экинчи, адам жанынын ыйыктыгы. Кийимиңдин жаны морт болсун, өзүңдүн жаның бек болсун. Чыгарманын каарманы байыр канчалык мажүрө, жөнсүз болбосун, ата энеси бир гана нерсени, анын амандыгын гана жараткандан тилейт. Бул ыйык тилек көз жаздымда калып, өзөгүм бай болсо экен, атактуу болсо экен деген көрдүйүн өлүк түзгөн тилек сымалдар менен чоңоюп жаткан бүгүнкү балдарыбыз биздин насаатыбызды сиңирүүгө кудуреттүүбү? Бул суроо да жүрөктү таарып өтөт. Үчүнчү, жандын жалгыздыгы, жетимдиги. Бүгүнкү күндө эл деген жок, жеке-жеке кишилер гана бар дейт кейипкер Асан. Кышыдыр эле муздак дубалдары менен курчалган бүгүнкү айыл үйлөрү көз алдыга тартыла түшөт. Адамдык тарыхый байланыш ыдырап, ордун жасалмалуулук ээлеген үйлөрдүн ар бири жалгыз жетим. Үй ичиндеги ата өзүнчө, эне өзүнчө, балдарын ар бири өз-өзүнчө жалгыз жетим. Демек, ыймандуулуктун өзөгүн түзгөн күйүмдүүлүк биз деген түшүнүктөр, түшүнүк сана жоголуп, бир гана мен калат. Бул болсо ыйык жерибизди мекен катары эмес, жан сактоочу жай, картошка айдоочу аянт катары гана кабылдоого алып барары бышык эмеспи? Ал эми мекен деген ыйык түшүнүктөн ажыраган өлкө эртеби кечпи кыйрабайт деп ким кепилдик бере алат? Мына ушундай ойго салып түйшөлтөт Асан жандары. Анда биздин баш да жүрөк да мээбизге дүрбөлөң салган Асан агабызга өмүр тилейли, тунук акыл, чыгармачылык жигер тирелейли. Рахмат. Koy gondur, maksatlı bir koy gondur.
Эмесе биздин студиябыздагы ардактуу меймандарыбызга сөз кезегин бере берели урматтуу телекөрүүчүлөр. Бүгүн бизде конокто Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министринин биринчи орун басары Чыңгыз Эсенгулу уулу бар, жана ошондой эле Кыргыз улуттук Манас театрынын директору Нурбек Талантбеков бар. Саламатсыздарбы? Чыңгыз ага, келиңиз. Кутмандуу күнүңүздөр менен урматтуу. Бүгүн Асан агайдын көрөрмандары, телекөрүүчүлөр абдан ушул бир жакшы саамалыкта, жакшы бир кечеде ушул биздин куттуу студияда, биздин улуттук телеканалдын куттуу студиясында Асан агайыбыздын ушул 75 жашы ушул жерде өткөрүлүп аткан менин оюмча бир абдан жакшы жөрүлөлүү иш деп ойлойм. Анткени Асан агайдын өзүнүн жүргөн турганы аябай шайыр, бат жана Артокурагай бир жакшы сөз айтпады, энергия ичинде депчи, ошол ар дайым шуулда эле бир нерселерди бүтүрүп эле маселени бат чечкенге ушундай киши да өзүчө. Анан бул ушул кечелерди уюштурууда ушул 75 жылды кандай өткөрөбүз дегенде Асан агайга мен абдан ыраазымын. Асан агай өзү келип негизи эле мына бул жерде биздин Салтанат Азизовна отурат, биздин башкармалыктын башчысы Ринат Аскербекчилер отурат. Ошо биздин маданият министрлигине келип бизди бир сыйра баягы от алдырып кеткен ушул киши да. Келип ар бирибизге кирип мындай кылат дегендей кыла минкиле деп мына биз өзгө бизге эмне айтканда багыт берип жакшы өзүнүн баягы алуу тилектерин айтат. Анан жана Атокурагайдын китебиндеги ушул Асан агайдын образын эмнегедир мен Александр Сергеевич Пушкинге окшоштурам да. Мындай өзү образы ошондой киши да. Анан Асан агай өзү чындыгында мыкты инсан. Мен ушул Асан агайдын бул жерде отурган биздин аксакалдардын инилеси болуп ушулардан тарбия алып ушулардан бирге замандаш болуп атканыма абдан кубанычтабыз. Биз убагында жаштар иштеп жүргөн кезде ушундай эмне айтканда ушул аксакалдардын арасында жүргөндө көп баалап баалабайт экенбиз негизичи. Анан көзү өтүп кеткенден кийин анан ушул киши менен чай ичтик эле, ушул киши менен сүйлөштүк эле, ушул кишилердин бир акыл насаатын уктук эле деп айтып калабыз да. Анан мен Асан агай бизге көп келет да, анан келип экөөбүз баягы мен агам болот, биз бир жерденбиз дегендей, анан ошон үчүн өзү келип баягы өзүнүн эметке сунуштарын, жакшы идеяларын айтканда, анан мындай айтканда агай өзү сонун бир багытын берет. Агай ушунусунан жазбаңыз. Анан бүгүнкү негизи иш чарага Алтын Мирас Карыш Максутов келмек, бирок ал кишинин азыр бир жүйөлүү себептерден улам келе албай калып, ал киши жылуу жакшы каалоо тилектерин ушул куттуктоо папкасына берген, муну окуп эле коеюн. Анан биз ошол Асан агай сиз ар дайым бизге багыт болуп жол көрсөтүп өзүңүздүн акыл насаатыңызды айтып ар дайым ушул энергияңыз түгөнбөсүн, буюрса Кудай Таала көбүрөөк күч кубат берсин эң башкысы. Анан жана Атокурагайда да бир жакшы нерсени айтты, бул Асан агай ушул социалдык медианы, социалдык тармакты өздөштүргөнү. Азыркы убакытта, азыркы учурда көбүнчө жаштар биздин улуу муун деле ошол социалдык тармактарда отурат. Бирок ошол Асан агайдын учкул сөздөрү, кыска баягы өзүнүн пикирин, оюн ушул социалдык тармак аркылуу, Facebook аркылуу кенен кесир жакшы жазып атат. Агай, ушул жагын дагы өздөштүрө бериңиз. Мындан сырткары ошо YouTube'ду дагы, Instagram'ды дагы өздөштүрсөңүз, менин оюмча өзүңүздүн баягы ырларыңызды, чыгармаларыңызды ошо аудио, видео кылып ошону көбүрөөк чыгарсаңыз, менин оюмча ошо сиздин аудиторияңыз дагы сүйүнүп кубанат болуш керек. Анан буга чейин да жогоруда жакшы сөздөр айтылды. Негизи Асан агайдын ошол Арстанбек атанын чыгармачылыгына, Арстанбек атанын бейнесине болгон чоң салым кылган ушул киши деп айтам. Эмне үчүн дегенде ушул улуттук телеканалда деги эле ушул Алтын Казынанын баягы эң мен деген баягы материал катары, контент деп коебуз, ушу контент катары ушул записьтин баары ушул агайдын эмгектери болду. Биз ушул Арстанбек атанын 200 жылдыгынын алкагында деп өткөндө мына дагы сүйлөштүк, ошол биздин Асан агайыбыздын калтырып кеткен баягы эмгектерин дагы ошону байма бай эфирлерди берип турсак деп. Негизи эле ошону Асан агай көп билинбеген ушундай жумуштарды кылат. Анан биз убагында ошол баалап барктап ошону ишке ашырышыбыз керек дагы. Анан дагы ушул кечени уюштуруп берип аткан негизи эле ушул улуттук телеканалдын жалпы жамаатына, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Ыраазычылык билдирели ал эми дал ушул Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин атынан кыргыз эл жазуучусу Асан Жакшылыков агайыбызга гүлдесте белек бар экен. Кабыл алып коюңуздар. Чоң рахмат. Эмесе кийинки сөздү биз улуттук Манас театрынын директору Нурбек Талантбековго берели. Арубаңыз Асан агай, кутмандуу кураңыз куттуу болсун, торколу тоюңуз кут болсун. Сөздү арбытып
Кепти алыстан баштабайын. Асан агай тууралуу бүгүн жакшы кептерди, агайдын эмгектерин, кыргызга кылып кеткен кызматтарын даңктап, агайдын сөөгүн агартып, агайды жашартып, көңүлүн толкутуп, байманасын ачтып таштып, агайдын эмгектерин айтып, даңазалап атабыз. Ошондой жакшы жашаандуу, барандуу иштердин бири катары биз ушул Айкөлдүн, Баатырдын дүйнөсүнө бармактайдан баш кошуп, биттей кезден биригип, кенедей кезден кезигип, эч жүрөгүбүз ушул улуу Манас үчүн эзилип, жаңы талпынып, темир канат кезибизде мен кырдуу, бир сындуу, менин курагымдагы ондогон жаш Манасчылардын өсүп, өнүшүнө, ушул даражага жетишине, бийиктешине Асан агай негиздеген уюмдун, бирикменин өзгөчө орду Салымбар агай себеп дегенде өзүңүз башында туруп 18 күндүк Манас айтууларды, Соңкөлгө чейин барып 40 күндүк Манас айтууларды уюштуруп, негиздеп көптөгөн ушул мамлекет камкордук алганга чейин бүгүнкүдөй шарт түзүлүп, чоң колдоо болгонго чейин коомдук уюмдардын башында өзүңүз көч башында болуп бараандуу салым кошо алдыңыз. Ошонун катарында агайдын дагы бир өзгөчөлүгү биздин чоң бир башаттуу ишибиздин башталышы болду десек болот. Кыргыз улуттук Манас театры мына 2 жылдан бери Кыргызстанда кеминде миллиондон ашуун адамга Манаста ураан чакыртып бир минута. Анан ошондой ураан чакырган чоң иштин ураан чакыруу жөрөлгөсүн биз үлгү катары, өрнөк катары Асан агайдан үлгү тутуп, агай баштаган ушул улуу көчтү мамлекет түзүп берген мекеменин алкагында, Кыргызстандын алкагында чет жака агай баштаган иш менен баштап кетсек болот. Агай, бекем ден соолук алайыз, оорубаңыз. Жаратканым сизге узун өмүр, чың ден соолук берсин дагы. Ылайым, жакшылыктын, ийгиликтин, бийиктиктин үстүндө жүрө бериңиз. Ошон менен катар сиздин бүгүнкү чыгармачылык кечеңизге биздин Манас театрынын чакан сыйлыгы бар эле, ушул ибарат деген, өзүңүз ибараттай үлгүлүү өрнөктө өмүр сүрдүңүз, ошол сыйлыгыбызды сизге тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Бар болуңуз, сыйлык кут болсун. Манас дүйнөсүнө, Манас ааламына агайыбыз өзгөчө кызмат өтөп келе жаткандыгын баардыгыбыз билебиз. Манас эл коомун түзүп, аны жетектеп, бүгүнкү күндө дагы алгылыктуу иштери орун алып келет. Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан Асан Жакшылыковдун сөзүнө жазылган жакшы жырларга кезек берели. Сахнада Гүлнур Ниязбаева Жайкы түн аттууларды аткарып берүү үчүн чыгып келе жатат. Бир кол сыйлап коюңуздар. Кемел агай, сөздү сизден баштайлы. Асан Жакшылыковдун чыгармачылыгына тууралуу пикириңизди, оюңузду айтайын деген сөзүңүздү.
Şul жерден айтып берсеңиз агай. Эми замандаштар, жанатан бери биздин сүйгөн, сыймыктанган инибиз, жердешибиз жөнүндө абдан көп сөздөр айтылды. Сөзгө ырга, силердин көкүрөгүңөр кандайдыр бир каралтап калгандай болду. Мен эми Асан Жөндаева көп сүйлөйт элем. Бирок жана мен айткандай силер сөзгө магдырап отурасыңар. Сөздү мындай убакытты сыйлагым келип атат. Эми Асан жөнүндө балалыгы, Асан кандайча жаралгандыгы жөнүндө бир эки сөз айткым келип атат. Асандын атасы биздин айылда Миңбулак деген айыл бар. Ошол айылда эң кадырлуу, эң нурлуу кылман ушундай аксакал болчу. Анан ал киши 50'ге жакындап калганда, "Э Кудай, ушул жакемден бир тукум калбайбы?" деп элдин баары бүт бойдон кандайдыр бир тынчы кеткендей болуп, анан Асакем апасы жап-жаш күлгүндөй болгон аксакалга ошол баш коштурган. Апасы да аябай сулуу адам болгон. Сүрөтү Facebook'ка чыгып жүрбөйбү? Анан Асакем ошондой элдин тилегинен жаралган жигит болчу. Анан бу төрөлгөндө эле элдин баары, "Ой, Асан төрөлдү, ушул Асан аман эсен болсо экен, Асан бир элдик болсо экен" деп баары биздин ата бабабыз, бизден улуулар баарыбызга тилегенбиз. Так ошондой элдин тилеги менен Асан төрөлгөндөн тартып өңүтүзү да келишкен, акылы да келишкен, жүргөн турганы келишкен, ушундай болгон бир кулундай туйлаган жигит болчу. Мектепте да аябай кадыр барктуу болчу. Анан бул өзү эми Асанды биз ойлогонбуз, бул мен лично ойлочумун, мен ошондо ЦК комсомолдо бөлүм башчы элем, бул эми саясий кызматкер болот го деп. Бул техникумду бүтүп барары менен эле ошол айылда комсомол уюм секретари болуп алды. Жап-жаш эми техникумду 14'ünde барса, өзүңөр билесиңер, 3 жылдан кийин 17'sinde эле барат да. Анан мынабы табылды. Бу дагы Тыныбек атанын Актандын уулу. Бу да ошондой батадан төрөлгөн. Бу дагы ошондой элдин батасы тийип, дагы мунун апасы да жаш болуп ошол. Анан ушул экөө бул ырдайт, бул ырчы чорчу болот. Анан ошо кудойсун самодеятельность республикага билинип кетти. Бул комсомол уюм секретары. Ошентип ошол биздин Миңбулактын айылынын ушул экөө аябай тиги ардагын атагын чыгарышты. Ошентип 60 жылдын башында эле анан муну ЦК комсомолго алып келип отургузуп алды. Анан эми мунун бул дагы эле ойлочумун да мен, бул партиялык кызматкерге чоң кызматка келет го, Кудай буюрса республиканын бир белдүү жерин алат го деп жүргөнбүз. Анан ал жерден ЦК комсомолдон эле анан мунун баягы тиги чыгарма деген ушундай экен да. Жана Чыңгыз Төрөкулов сыяктуу эле бул башка кесиптен эле анан ошентип бул чыгармачылык өтүп кетти. Анан бат эле кыргыз журтуна, жаштардын арасында, магистрде билесиңер, бара жок. Тигиндей мындай жок. Байлык менен албайсың. Өзүнүн эмгеги менен эле өзүнүн ошол жаштардын арасынан эле анан илелиндик сыйлыктын лауреаты болду Кыргызстанда. Эң жаш болду. Мына ошентип Асакем бу жашында оргуп жана Миңбулактын булагы кандай оргуп чыкса, так ошондой таштардын арасынан оргуп чыкты бул өзү. Анан эми Асаке, так мен эми жана сөздү кыскартайын деп эдимби, чыгармачылыгың жөнүндө баары айтышты. Так мен эми сага айтарым ушул, Батыр, мына береки бүт Кыргызстан көрүп атат деп атпайсыңбы? Сени дагы ушу милдеттендирип атат. Жана Сулайман иним аябай жакшы айтты. Так жана Нобелевский премиянын ошону алгандардын көбү, так примерно бир 70%, 70 менен 90 ортосундагы адамдар экен. Анан сен эми кебети кешпириңди карачы садаган кетейин. Так сен жана кыздар өөп атса, сен кыздардан жап-жаш болуп турасың. Капырай садаган кетейин. Анан так что ошондой кыздар сүйө турган чыгармаларды чыгарып, так анан эми действительно бу кыргыз коомчулугунда жанагындай аракетиңди көрүлүп атат да. Болбосо мына телерадио кандай кылып атат, мына министерство тиги томуңду чыгарып берейин деп атат. Сен эмгекчилсиң,
Sen, sen tıbır çıla bilesin gülü gattay olup durasın. Anan sen gün tünü menen jüresin. Anan demi altın töy kargımaktay olup, arışındı gerip, eline kızmat kılıp, aman esen jüre ver, tılın bar, tatnakay oğlun bar, kızın bar, mına ne veren bolsa 30'a çıkıp, ana mına büyülenen dep durat, eli jürtün bar. Так что бардык шарт бар батыр. Так что бул жазуучулар, акындар деген доордун жарчысы. Мына Асан жаш кезинде ошол жаштардын доордун жарчысы болуп жүрүп, жарчысы болуп чыккан. А Чыңгыз Төрөкулович жөн кишини жанына алып жүрбөйт эле да. Сен ошондой жаш кезиңде эле ошол доордун жарчысы болуп чыккансың. Мына эми кайра бактың бар экен 75'ке барганда азыр мына доордун жарчысы болуп атасың. Büt, ıkıyına çeyin, manasına çeyin, jürüstürüşka çeyin, sancırasına çeyin. Tak, bugünkü gerek bolsa, turmuştun barın çakıldırıp atasın. Oşan tüp, janagınday, altın tüye kargımaktay ol, amana sen jüre ver altınım dese. Şunu çın jürekten kalayımın. Çoğun rahmat, razı olsun direli. Anda daro ile gettiğiniz için tavul da gay, sizge uzat aldı. Bayatan berki mahta olurdu kubu oturup, uşul negizki bir nerseni, айтпай кетишти, аны билбеген үчүн айтпай калды, гана аразы эмеспиз. Бул Айкөл Манас менен алттардын устаты болгон Тыныбек чыккан жерден, айылдан, ичкен суудан. Кара сөздүн каймагын калпыган жеренче чечен көкөтөй чечендин кийин чыккан актан чыккан ичкен суудан көкөтөй чыккан суудан ичкен чуткан абадан жуткан ушул жерде кыргыз элдинин сыймыктары болгон бул жерде көзөтүп кетти Кадыр акын Базарбаев деген агабыз чыккан ушул жерде мен отурат Кемел Байкебиз чыккан ошолор жуткан суудан жуткан анан аса кем Tekin cerdin bu çıkakı böyle. Bu zakon çenemdü görmüş bir çeti. Munoşon cerden çıkan dağı bir talanttı. Buna bugün eli cürtümüz danktı, baktı oturabız. Yemi Asake. Men Asake'nin dağı bir cerini ayta geteyim. Bu loşol mektepte gele gesinen. Ökümüz partalaşmış, bir klasta okuduk, bir gözüp bir çoğun oyduk. Balalıktın kızıktuğu gezilerin şu cigit balıp Üylöngöngö çeyin koyun koltuğa alışıp gel atavuz. Kuday kutkılsın bu şaşka çeyin. Oşol mektepte le jürgönde bu Asan'ın bir uyuşturmuş çakı. Cana Kemel Baykem Tuğret de oşonu baykasa gerek. Oşol partiyalıkça bir sayasi kızmatker bolotko dep. Oşol uyuşturmuş çakı oşol mektepte le baştagın. Oşonda le vajatayı bolgon. Ошондо Лизбоно отряд советинин председатели деп койчубуз, ошондой кызматтардан баштаган. Анан кийин экөөбүз жана байкем айтып кетти. Мен андан Арын театрында иштеп калган кез, Асакен барып комсомолдун секретары болуп кып калган кезде Кыргызда Чоро Кожом Жаровтан кийинки эстрада ансамблин мына ушул экөөбүз түзгөнбүз. Жөн эле түзүп койбой Москвага чейин музыкальный жизнь дегендин биринчи бетине чыкканбыз. Бажырай. Ал буяктагы гезиттер алып кеп болбой калган бизге. Ошондо биздин шаймандарыбыз Ударник деген жана урмаспабыз кадимки селканын тегереги болчу. Kantıra basıp geldik. Anı deli kişi bilmeyin. Cönele alıp geldik. Akardiyon var. Komus var. Mandalin var. Tıkıpı var. Şıkılıp. Uşunday tüzü uşun Kırgız televizyonesinde Atay'ı çıkırıp Kırgız'da ikinci yolu estradalı kızkaldak balçı. Deyip tüzüp büyük çoğun artistlerde olup büyük rayondun oblusunu aymağın kıdırıp konsert bergemiz. Mına Asakeng'in cöndömdüğülüğü oşol bizden ayıldan çıkan birinci andan bizden giyin anan kız Burak anan alele polele oşolar kayda göpten giyin çıktı. Anan bul ben turmuştağı Asakeng'in işte işmerdiğini ayıtı otam. Var bolun sağay. Razı çok bildireli. Jakşı dilek, jakşı sözümüz.
Демесе кептин кезеги Кубат агай сиздерде болсун. Асан агамдын урматына өнөрүн, талантын даңазалап бүгүнкү жакшынакай кечени уюштуруп аткан улуттук теле радио корпорациясынын жаматына терең ыраазычылыкты ошол Миңбулактык жердештеримдин атынан, Миңбулактык элдин атынан билдирип коюуга уруксат этиңиздер. Эми Миңбулак деп жанагы мен агаларым башында айтып кетпедиби? Бул эми Миңбулак өнөрдүн кенчи, өнөрдүн мекени деп бекер айтылбаса керек. Ошол дөө, ша, ата-бабаларыбыздын даректерине жакшы жылуу эскерүүлөр айтылып кетти. Агишлер дагы бир ыптасынан бир ыптасына которулуп алды болсо керек. Ошол эле мына баардыгыңыздар кийинки союз мезгилинде окуган, адабияттан окуган Тыныбек Актан атабыздын эр табылдысын билесиңер. Ошол табылды Актанов атындагы мектепти ушул жерде отургандар бүткөнбүз. Ошол жерде кандай Нарын областында олимпиадалар болсо, ошонун бирин жеңүүчү катардан калбаганбыз дегендей. Анан агаларым дөөша таланттууларды эскерип кетпедиби? Ошол биздин Миңбулак айылынан дагы коомдук ишмерлер жана бир жоон топ окумуштуулар чыккан. Аларды дагы бул жерден бир чети мактанып эскерип кетүүгө, белгилеп кетүүгө уруксат этиңиздер. Ошондой эле эми жаратылыш ресурстары, экология жана техникалык көзөмөл министрлигинин жакында эле коллективине, жаматына Асан агам барып ушул анткени чыгармасында көп ушул экологияга, жаратылыш ресурстарына байланыштуу көп чыгармалары бар. Аны баарыңыздар билесиздер. Ошол эле жанагы карагай дегенде илгери эле жана акылман кеп бар эмеспи? Токойго киргенде түз карагайды, түз теректи биринчи кесет деп. Анан бул жашоодо өтө түз болгон деле каплет окшойт. Анан жанагы дарбайып турган дарактарды кийинирээк кесет окшойт да. Анан ошондой эле агамдагы жанагы кожо жаштын ак кеменин ошол жерде жаратылышты сактоону, жаратылышты коргоону мындан ары өнүктүрүү тармагында дагы көп чакырыктарды жасап, жок ошо биздин адистикке байланыштуу көп жакшы чыгармасында шайкеш келгендигин белгилеп, ошо кыргыз тилин ошол жаратылышты сактайлы деп ушундай бир уран жакшы ойлорду айтып кетти. Ошо убагында мергенчилер болсо эмне үчүн тиги элин багыш үчүн же болбосо кара курсакты тойгузуу үчүн мергенчилик кылат экен, а кийинки убакта ошонун баары хоббиге айланып бул өзүнчө бир шаан шөкөт болуп кеткен экен. Ошол тиги кайберенге жан кайгы, тиги мергенчиге шан кайгы деп ошол темада баягы макалды өзгөртүп, анан ошондой эле көп баягы ой жеткен жолго жерге кол жетет деп Асан агайыбыз ошол биздин коллективге ушундай бир жакшы чакырыктарды кылды. Ошонун баары ишке ашсын. Асан байке, тоюңуз той кылансын, чыгармачылык жанагы кийинки дыханиялар демиңер ачыла берсин, саламаттыгыңыз чың болсун. Бар болуңуз Кубат агай, ыраазычылык билдирели. Кубат Чекиров агай, келиңиз. Сулайман Кайыпов, Бекбосун Бөрбашев агайлар абдан бери туура таамай баа берип кеттиңиздер бүгүнкүнүн Арстанбек деп. 90-жылдары жылдары биз элибиз эгемендиги алып калпагыбызды көк кыргытып кубанып турганда адабият, маданият каралбай калды. Ошол убакта билим берүү каралбай калды. Ошол убакта бизде моралдык мындай тукул журоо деген бир жаман бир ушундай бир тренд башталганда Асан агай мындай отуруп сүйлөшүп калсак минтип калды. Мен түшүндүм биздин саясат каяка кетип атканын деди. Көрсө дөдөйлөштүрүү деген саясат башталган турбайбы деди. Мен ошондо мындай көп маани бербей күлүп койгом, бирок кийин бир топ убакыт өткөндөн кийин чын эле ошондой болуп кетип атканына көрсө Асан агайыбыздын кабыргасы сөгүлүп Асан кайгы болуп ошол 200 жыл мурда
Арстабек акын кабыргасы кайшып кандай капа болуп бул эл жүрттүн келечегине күйгүмдөнүп атканына ушунчалык бушайман болуп турса ошол 90-жылдары кыргыз элинин тагдырына азыр дагы эртеңки келечек кандай болот деп Асан агай абдан бушайман болуп анан ошон үчүн жанагы ырларынын көбүндө ушундай кайгы нотасы толгону бушайман болуу нотасы ошол көбүрөөк болуп атат да. Анан эми багы экинчи жагын айтайын, эми биздин заманда мынакей азыр санарип технологиялардын заманында жашап атабыз. Башка жазуучулардан, башка калемгерлерден бир чоң артыкчылыгы Асан агай ушул социалдык медианы өздөштүрүп алган жана жогоруда айтып кетти. Ошол жерде ойлору кандай келсе ошондой кагаз бетине түшүрсө мурда, азыр болсо дароо эле Facebook'а чыгарып мындайча айтканда санарип акындардын, санарип жазуучулардын эң алдында баратат. Мындай бир мисал кылып айтайын. Жана Цукерберг деген Facebook'тун кожоюн айтат, мурда айтчу, 50-жылдарга көркөм ой жүгүрткөн роботтор пайда болот. Ошондо жазуучулар менен журналисттерге аябай чоң конкуренция болот дечи эле. А мен ойлоп койдум, ал заман уже бизге бүгүн эле келди. Мына жасалма акыл деген уже бүгүн эле туруп алып эле сүрөт тартып атат, бүгүн эле ыр жазып музыка жаратып атпайбы? Бирок Асан агай турганда, Асан агайдай чыгаган калемгерлер турганда роботтор биздин адамзаттын жан дүйнөсүнө эч качан ээ боло албайт деген бир чоң ишеним менен мындай сөзүмдү жыйынтыктайын. Асан агай, бар болуңуз, чыгармачылыгыңыз өркүндөй берсин, оомат сизден кетпесин. Жанагы өзүбүздүн биринчи табылды байкем экөөңүздөр уюштурган ансамблдын атындай болуп, кызгалдактай болуп чыгармачылыгыңыз дайыма гүлдөп бүрдөп турсун. Бар болуңуз, чоң рахмат агай. Халкыбыз касиетин кармай билип.
Динара Тойгонбаева, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти. Бар болуңуз, ыраазычылык билдирели. Көрүүчүлөр, эфирибизде жыйынтыктап жатып, албетте биз Асан агайыбыздын бир туугандарынан атынан дагы бир оо сөз уксак деп атабыз. Сагын жакшылыкко жекебиз атайын алыстан келип отурат. Сагын эже, куш келипсиз. Кутман кечиңиз менен. Келиңиз анда. Бул бардын чыгармачылыгын жакшы эле айтылды. Кемел байкем да айтты, биздин туугандар да айтты, эл журт да айтты. Эми сизге кааларым ошол бул 50 берип
vatanım varsın, Kuday kabul kılsın. Çındıkta atam başkaça kişi olçu. Atam başkaça kişi oldu. Atamdın iki erkek, iki kız var ile. Oşol Aybaykem'den giyinki inim dağı 26 yaşında Kırgız Esir Soyetine deputat olup anan maşineden vurunup kaçış olup kaldı da al bala da ayağı katı çıkan bala. Mümkün Baykem aytkanday sayasi iske oşo bala girişmekte oyluyum da. Anan emi işiniz ilgeri olsun, deniniz sak bolsun, ömürünüz uzun bolsun, el silagan yüzünüz bundan beş beter açık bolsun. Barlık jakşılıktardı Allah Taala'nın özünün kaalayım. Barıñızdarga çoğ rahmat. Şunday gelip keçeye katışıp jakşı sözüñüzdü aytıp batañızdardı bergeniñizge çoğ rahmat. Bar bolıñız, razılık bildireli. Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, урматтуу меймандар, эфирибиз дагы бүгүнкү кечебиз дагы соңуна жакындап баратат. Ошон үчүн бүгүнкү күндүн башкы каарманын ортого чакырайын. Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Асан Жакшылыков. Эми адабиятта 60 жыл жүргөндөн кийин жылыга бир он чактыр жазсаң дагы аябай чоң иш болуп калат экен. Ошондуктан сиздердин ичине чарчатсам кечирип коюңуздар. Анткени жанрлар көп болуп кетип атат. Анан эмгекти дагы баалап аткан элиме мен бир четинен ыраазы болом. Мына интернетте аябай куттуктоолор болуп атат. Бул жерге мына аксакалдар келип, мына мамлекетибизге кызмат кылган адамдар келип, менин устатым мына 70 баштап кетпей отурганын өзү мен үчүн чоң сыймык. Ушул аксакалдарга, мооки Кемелбай кеме, Бекболсун Бирбашевка биздин президентибиздин кеңешчиси Сейит агама Тургунбай агаларга бир кол чаап койгулачы. Булар алдыда бизге акылдан саатын айткандыктан биз дагы ошол көчтүлөп келетабыз. Эми мен сөздү көп узартпайын. Жаштарга ыраазымын, айланайын жаштар. Силер көп кечелерди көргөн чыгып кетишчү элеңер. Бүгүн жылбай отурдуңуздар. Бул биздин Кыргызстан жаштарынын өсүп бараткандыгын билгизет. Аман болгула. Мен анда табият жөнүндө бир эле окуп коёюн, эгер туура көрсөңүздөр. Мынакей асман, мына жер, ааламы кеңип, ай жылат. Адамдын көөнүн шай кылат. Дүйнөнү нуру шат кылат. Ал ошол нурлуу обондон шимирет түнкү ат кулак. Шүмүрдөн түшкөн көлөкө термелип койбойт айгада. Ай жылса көктө жай гана жыбылжып аккан ак нурдан жыргалга жуунат айдана агылган суунун шарына шарында ай нуру бийлейт армансыз алптоолор кулаш жайгансыйт ашыгып көнгөн бул дүйнө аземге түнөп калгансыйт жылкыдай сезим кичинейт жыргалдын үнү туюлуп булуттай жылдыз суюлуп ай толуп турган бул түндө ааламдын көчү күчү куюлуп коюнун ачып салгансыйт бүт жердин жети катмары ийсе көктүн асманы керилип жатат жер сулуу келгенсип кайра жаш чагы. Бар болуңуз агай. Табият аман болсо, табият бар болсо, Кыргызстан жери аман эсен болуп, муундан муунга өтүп турса, Кыргызстан келечеги кенен, жерибиз, элибиз аман болсун. Чоң рахмат агай. Ыраазычылык билдирели.
Эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү биздин мааракебизде жыйынтыктоо үчүн сахнада бир жакшы ыр аткарылсын. Асан Жакшылыковдун сөзүнө жазылган Шахзада Абсаматованын кыргызча аттуу ыры жаңырат сахнада Ратбү Асранова сиздер үчүн дал ушул ырды аткарып берет. Ратбү Асранова, кол чабуулар болсун, ыраазычылык билдирели.
Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип Кыргыз Республикасынын эл жазуучусу Асан Жакшылыковдун 75 жылдыгына арналган чыгармачылык кечеси дагы соңуна келип отурат. Чыңгыз Айтматов кыргызды дүйнөгө тааныткан болсо, Асан Жакшылыков кыргыздын кыргыз экенин өзүнө тааныткан, кыргыздын нукура ички дүйнөсүн жалпы журтка тааныткан чыгармачыл инсан болду, автор болду. Эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, ошентип биз эфирибизди аяктайбыз. Саламатта калыңыздар. Аруак биз Асан агайыбыздын чыгармачылыгы менен, чыгармалары менен жан дүйнөбүздү байыта берели.